Алмастар ба урматтуу телекөрүүчүлөр, кутман кечиңиздер менен коомдук биринчи каналдын түз эфиринде Кыргыз Республикасынын президенттигине аттанган талапкерлердин катышуусундагы теледебаттардын экинчи күнүн баштайбыз. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Мы начинаем в прямом эфире общественного первого канала, телеканала «Лото-24» и «Кыргыз Радио Су». Второй день теледебатов кандидатов в президенты Кыргызской Республики. Телерадиоканалдардан тышкары бизден түз эфирде сиздер онлайн режиминде КТРКнын сайтынан, КТРК мобилдик тиркемеси аркылуу жана Facebook официалдуу баракчасында сиздер көрсөңүздөр болот. Ал эми бул эфирдин жүрүшүндө түз эфирде алып баруу кызматын Светлана Акматалиева жана мен Алмаз Касымалиев аткармакчыбыз. Прямая трансляция теледебатов доступна на сайте канала ktrk.kg, в мобильном приложении КТРК, а также на нашей официальной странице в социальной сети Facebook. А сейчас, уважаемые телезрители, позвольте представить участников сегодняшних дебатов. Это кандидат в президенты Кыргызской Республики Омурбек Бабанов. Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер Арстанбек Абдулдаев. Кандидат в президенты Кыргызской Республики Токтай Мумиталиева. Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер Сооронбай Жээнбеков. Саламатсыздарбы, урматтуу теледебаттардын катышуучулары, урматтуу талапкерлер. Азыр биздин теле таймаштын жүрүшү туурасындагы эрежелер менен таанышып алыңыздар. Сиздерге жалпысынан ар бириңиздерге 25 мүнөттөн убакыт берилди. Анын алгачкы 1 мүнөтүн сиздер көрүүчүлөргө, шайлоочуларга кайрылуу үчүн жумшайсыздар. Андан кийин 9 мүнөттүк убакыт кыргыз тилинде сунушталган жалпы теманын тегерегинде талкуу жүргүзөсүздөр. Экинчи раундда дагы 9 мүнөттүк убакыт бөлүнөт жана анда орус тилиндеги теманы талкууга аласыздар. Үчүнчү раундда 5 мүнөттүн тегерегинде видео суроолорго жана интернет суроолорго жооп бересиздер. Видео суроолорду биз бир канча күн мурда орус жана кыргыз тилдеринде Кыргыз Республикасынын баардык аймактарынан топтоп келгенбиз. Экранга чыккан 12 кутунун ичинен ар бириңиздер жеке өзүңүздөр каалаган санды тандап, ошондо катылган суроого жооп бересиздер. Тактай кетели, ар бир раундка бөлүнгөн убакытты так колдонууга аракет кылыңыздар. Үнөмдөп калууга дагы мүмкүнчүлүк жок. Ашык дагы пайдаланууга жол бербеңиздер, себеби ар бир раундда бирдей убакыттык мүмкүнчүлүк сакталышына аракет кылыңыздар. Эгерде убактыңыздар калып калган болсо, биз толуктоого мүмкүнчүлүк беребиз. Жок, айта турган сөз жок десеңиздер, анда аны нөлгө чыгарып, кийинки раундка бирдей убакыт менен өтүүгө биз шартты коймакчыбыз. Тактап айтканда, экинчи раундка өтүп атканда сиздердин ар бириңиздерде 15 мүнөттөн убакыт калыш керек. Ал эми үчүнчү раундун башталышында ар бириңиздерде 6 мүнөттөн убакыт калыш керек. Акыркы 1 мүнөттүк убакытты сиздер кайрадан жыйынтык сөз кайрылуу үчүн жумшайсыздар. Я вкратце еще раз повторю правила на русском языке. Уважаемые кандидаты, вам дано по 25 минут вашего личного эфирного времени. Наши дебаты состоят из трех раундов. В первом раунде моим коллегой Алмазом будет озвучена общая тема для обсуждения на кыргызском языке. На первый раунд вам дается 9 минут. Во втором раунде я озвучу также общую тему для дискуссии. На второй раунд вам также дается каждому по 9 минут. В третьем раунде вам предстоит ответить на видео-вопросы от наших граждан, пришедшие к нам со всех регионов республики, а также на интернет-вопросы, пришедшие к нам от интернет-пользователей. Сейчас я обращаюсь к интернет-пользователям. Вы можете отправлять свои вопросы нашим кандидатам на номер WhatsApp 0551-74-81-18, а также на нашу страницу в Facebook и в Instagram КТРК, нижнее подчеркивание, Live. Мы призываем вас быть достаточно активными. И, уважаемые кандидаты, не забудьте в конце дебатов оставить по одной минуте, чтобы у вас была возможность выступить с обращением к своим избирателям. Андан эсе биз алгачкы 1 мүнөттүк убакытты учурашуу жана кайрылуу үчүн жумшоого башталсак, анда Өмүрбек Токтогулович, сиз баштап берсеңиз, убактыңыз кетти. Урматтуу мекендештер, кадырлуу менин элим. Мен 47 жаштамын. Менин негизги максатым бул Кыргызстанды өзгөртүп туруп, мамлекетибизди тез өнүккөн мамлекеттердин катарына кошуу. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Күнүгө эрте мененден баштап кечке чейин менин каралоо болуп атат. Тоскоолдуктар бут тосуп атат. Бирок менин алдыга койгон максатымды, урматтуу элим, силер колдоп атасыңар. Биз сөзсүз жеңишке жетебиз. Себеп дегенде Кыргызстаныбызды өзгөртө турган убакыт келди. Биздин жолубуз, Кудай буйруса, алдыга жол деген программа менен иш жүзүн ашырабыз.
Дорогие кыргызстанцы, мне 47 лет. Вы знаете, я поставил амбициозную цель – изменить нашу страну. Моя цель – чтобы моя страна была в числе 10 быстро развивающихся стран. Вы видите, с утра до вечера по общественному телеканалу черный пиар идет. Но мы обязательно добьемся цели. Рахмат, уақытыңыз жебеңіз. Арстанбек Мырза, сіз? Құрметті қырғыз жұртым, мен айтылуы Теңіртаудан атбашыданмын, Қошу айынан. Менен ошо президенттікке баратқан себебім, өзіңіздер көп болуп атасыздар, дүйін өйле бір тұңғиықта тақалып тұрады. Адамзат жаралғанда тілі осы жоқ жаралып, тұрмыштың мұқтаждығынан бір бос үй ойлап тап, қылыч ойлап тап, ақырық уақыт ошо техника ойлап тапқаныменен, адамдын аң сезиме дагы бир өйдө бир рост болуш керек экен. Ошондо кыргыз элинин жан дүйнөсү ааламга жарактуу жөнөкөй болгондуктан Манас дастаны аркылык кыргыздын байыркылыгын, улуу касиетин жомок менен жашаганын, сыйкыр иштеткенин берип келген болсо, азыр ошол ааламдан программа берилди. Ааламдан программа түшкөндөн кийин азыркы ошо адамдардын дүйнө элиндеги саясатчылардын ойлоп тапкан мыйзамдары адамдарды ажал азапка гана алып келип атат. Ошондуктан мен кыргыздын духун көтөрүп, өзүн таанытып, дүйнөгө башчы кылам деп айтам. Рахмат. Спасибо. Токтайым Чумаковна, пожалуйста, ваше приветствие. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу менин элим, өрүк зарым баткеним, ошу менин канатым, Жалал Абад кубатым, чүйүм үйүм, Бишкегим тирегим, Таласым каным, көлүм жүрөгүм, нарыным тоолорум, жаным менин Кыргызстан, бекем үй бүлө үчүн, күчтүү өлкө үчүн, номер экинчи бюллетенде мен бара жатам. Сиздердин алдыңыздарда бүгүн терең урматтап, башымды ийип, таазим кылып алдыңыздарга келип турам. Дорогая страна, дорогие сограждане, здоровая семья, здоровый ребенок, здоровая семья, крепкая семья. Сегодня я, идущая под номером 2, так как любая семья состоит из двоих, преклоняясь, низко склоняя голову, иду на эти выборы под номером 2 и прошу проголосовать за крепкую семью, за сильную страну, низко склоняя голову перед своим народом. Я очень люблю свою страну за крепкий, сильный Кыргызстан. Спасибо. Сорун Байшарипович, пожалуйста, ваше приветствие. Кутманду кечиңиздер менен, урматтуу мекендештерим, азыр жаш баладан баштап карыяларга чейин сүйлөгөн дагы ойлогону шайлоо. Бирөө жеңет, бирөө жеңилет, булду өтөт. Бетеге кетип бел калат, бектер кетип бел калат демекчи, бул дагы өтөт, турмуш улана берет. Биздин талаша турган эч нерсебиз жок. Биздин максатыбыз Кыргызстаныбызды өнүктүрүү. Дорогие соотечественники, сегодня для выборов созданы все условия, чтобы было на равных бороться. И народ Кыргызстана решить судьбу страны. Урматтуу Токтоем айым, урматтуу Арстанбек Мырза, урматтуу Өрбек Мырза. Мен баардыгыңарды бирдей көрөм, бирдей урматтайм. Силерге ийгилик каалайм. Рахмат. Спасибо. Рахмат. Анда биз бүгүнкү телетаймаштардын биринчи раундун баштайбыз. Итак, мы начинаем первый раунд. В этом раунде, как мы уже говорили, мой коллега Алмаз озвучит общую тему для дискуссии на кыргызском языке. Алмаз, пожалуйста. Рахмат. Кыргыз тилиндеги маселебиз аймактарды өнүктүрүү деген темага арналмакчы. Республикабыздын калкынын 65% элет жеринде жашап тургандыктан, элетти көтөрбөсөк биз мамлекетти өнүктүрө албайбыз деген маселе көптөн бери козголуп келет. Эгерде биз ушул негизден ала турган болсок, анда бүгүнкү күндө аймактарды өнүктүрүү үчүн зарыл болгон эң негизги делген 3 кадам сөзсүз түрдө жасалышы керек деген 3 маселени белгилеп өтсөңүздөр. Өмүрбек Токтогулович, сизден баштайбыз. Эң негизгиси аймактарды өнүктүрөбүзбү? Же болбосо Кыргызстаныбызды өнүктүрөбүзбү? Бирден бир мынакей парламентте жүргөндө биздин фракция атайын мыйзам кабыл алып туруп,
Алмазбек Шаршенович Атамбаев, біздің президентіміз қол қойып берді. Ким аймақтарда қайра іштеуші ішкананы ашса, ал 5 жылға салықтан бошотылады. Екіншісі, әрбір районды, Құдай бұйырса, мен президент болып сайланып келгенде, технопарктарды ашып тұрып, біз болса, ким қайра іштеуші ішкана құрам десе, бекер жер беріп, электроэнергияны алып келіп беріп, жолды салып береміз. Жана 6%-дан ашпаған 7 жылдық мөнөткө 3 жылдық каникулы менен кредит алады. Бұдан тышкары, мынакай аймақтарды өнүктүрөбүз десек, біз болса салықтын расшиплениясын беришибиз керек. Тилекке каршы 2016 жылы налог с продаж деген бар. Ошону отмена кылып туруп, бүгүнкү күндө аймактарыбыз өтө кыйын абалга калды. Бюджеттен 3 миллиард сом жетпей калды. Салыктарды ошо тоокен болобу, же болбосо энергетика жерден барбы, ошол жерден 1% обороттон ошо жергиликтүү бийликке калыш керек. Ошондо жергиликтүү жетекчилер кызыктуу болуп туруп, анан ошо инвесторлорду коргойт. Рахмат. Эсиңиздерге сала кетейин, талкуу эркин формада жүрөт. Кааласаңыздар бири бириңиздердин пикирге кайчы пикир айтсаңыздар болот, суроо узатыңыздар, же болбосо колдоп, коштоп, толуктап дагы турсаңыздар болот. Арстанбек Бешеналиевич, сиздин пикир. Менин пикирим ааламга жол айылдан башталат деп коет кыргызда. Анан айтар элем, адам өзүн биринчи таанымайынча үй бүлөдө дагы, коомдо дагы, айылда да өзгөрүү болбойт. Бүгүнкү күндө биз көп эле мындай Кудайыма шүгүр, мингенге машинабыз бар, жашаганга үйүбүз бар, жетиштүү. Ошо бир гана жетпегенибиз адам өзүн таанубай атат, эмнеге жашоого жаралып келгенин. Адам өзүн таанубай атат, бир кыла албай атат парз милдетин. Эң эле биринчи сиз айткандай бир кадам, эки кадам, үч кадам дегендей адамдын жаны ааламдан келерин билип, бул дүйнөгөдөн кеткенде кайтыш болду деп коет, өйдө жака чыныгы дүйнөлөргө кетет. Ошондуктан адам өзүн тааныса баардык ордуна келет эле. Мен анан үнөндөп сүйлөйм. Рахмат. Токтоев Жумаковна, сиздин. Может, пока мое время не трогать, я хотела спросить. То есть мы отвечаем на 9 минут, рассказываем свою программу или только на конкретный вопрос трижды отвечаем? Вот сейчас Алмаз задал вопрос. Вы отвечаете в рамках своей предвыборной программы, своей политической платформы. То есть высказываете свою точку зрения максимально доступно для телезрителей. За 9 минут или меньше? Нет, нет, нет. Мен кечиресиң, Светлана. 9 мүнөттүк убакыт сиздин эсебиңизден бир теманын тегерегинде талкуулаганга кетет. Сиздин эсебиңизден кетет. Бирок анын ичинде азыр сиз мен суроо бергенден кийин жеке пикириңизди, позицияңызды же платформаңызда ушул маселе кандай каралган болсо ошону түшүндүрөсүз. Андан кийинки убакытта кааласаңыз оппоненттериңизге суроо бересиз, же болбосо алардын айткан пикирлеринде комментарий жасайсыз, жана башка болуп эркин талкуу иретинде сөз улана берет. 9 мүнөттүк убактыңыз кеткенге чейин. 9 мүнөттүк убактыңыз кетип бүткөндө биз токтотобуз, андан ары сиз талкууга катыша албайсыз, кийинкиге өтөбүз. Азыр сиздин. То есть 9 минут в формате свободной дискуссии. Еще раз добрый день, дорогая страна. Кутман кечиңиздер менен урматтуу туугандар, мекендештер. Мен ойлом, аймактарды кантип өнүктүрөбүз? Эне балага көңүлдү жакшылап курсак. Деке каршы эң кыйын абалда жашагандар бүгүн эне бала жана үй бүлө. Үй бүлөнү бекитпесек, үй бүлөнүн касиеттүүлүгүн кайрып бербесек, үй бүлөгө шарт түзүп бербесек, биз элетти өнүктүрө албайбыз. Себеби деген мынакей, мен азыр республиканы кыдырып келдим. Жер жерлерде тоңуп үшүп турган биздин келиндер, тоңуп үшүп турган биздин апалар, базар экономикасы гана өнүгүп атат, башка эч нерсе жок. Бир дагы пособие алдым деген кишини уккан жокмун. Эң ыйык нерсе энеликти сактабасак, шаар эмес, элет бизге саанысты көбөйтө турган. Энеликти сактабасак, биз мамлекетти өнүктүрө албайбыз, ошондой эле элетти өнүктүрө албайбыз, аймактарды өнүктүрө албайбыз. Тилекке каршы азыр партиялык система келди. Бул партиялык система жалгыз гана партия эмес, ошо партиянын башында турган инсандардын кызыкчылыгын колдогон система болуп калды. Аймактар унутулду. Ошол себептен конституция аймактарды коргой калды. Президент ким? Президент аял кишидей, эки парламент менен аткаруучу бийликтин ортосундагы ортомчу.
Ортомчул кылган менен ал казынаны кандай колдонот, кайга кетирет, кандай жумшайт деген маселени чече алат. Мыйзамдардын коркунучтуу мыйзамдарды өткөзбөгөнгө жол берет. Мен бүгүнкү биринчи сунушум аймактар боюнча азыр президенттик шайлоону күтпөй туруп айтып кетким келет. Анткени ал аймактардан келген салам дуа, мынакей Атбаш Алай Актала райондорунан келип аткан тоолуу жерлерде турган биздин жарандарга эң биринчиден тарифтик жарыкка тарифтик немени өзгөртүүгө суранам жана премьерге кайрылам. Себеби деген регионалдык тарифти киргизбесек ошо бөлүп берип аткан 700 киловатт саат деген керек болсо 1-2 чай кайнаткан гана жетип атат жана үйлөрдүн да кедейлер кедей болуп байлар байып атат. Ошол себептен мен сунушум электроэнергияга 2 түрдүү тариф киргизүү. Биринчиден бул региональный тоолур тоолуу өтө суук жерлерде турган адамдарды өзгөчө шартта турган үйлөргө атайын регионалдык тариф кирсетип 700 эмес хотя бы 1000 киловатт саат кылып бөлүп бериңерди суранам. Экинчи аял кишинин түйшүгү абдан оор. Аял кишинин түйшүгү жумушу түнкү мезгилде башталат. Ошондуктан түнкү тарифти киргизип түнкү тариф электроэнергия арзан болушу керек. Ошол маалда баласын уктатып коюп байкуш эне кир жубат, эртеңки тамакты даярдайт, күйөө жолдоштун кийим кечесин түктөйт. Ошондуктан менин сунушум 2 тарифти тез арада киргизсек биз бир топ үй бүлөлөрдү сактап жана ошо ажырашкандан алыстатып бир топ айыл жергесине эле жергесине жардам беребиз. Жана маянасын көтөрүшүбүз керек бүгүн. Маяна маселеси, пенсиялык камсыздоо маселеси номер 1 болуп атат. Бүгүнкү күндө мынакей акыркы 7 жылды карап келдим. Социалдык тармакка келет кеткен акчалар миллиардтап эсептелип атат. Былтыркы жылы 60 миллиард сом социалдык защитага бериптирбиз. Социалдык тарапка бөлүнүптүр. Бирок бир дагы пособие алдым деген киши жок. Бир дагы балдарга жөлөк пул алдым деген эне жок. 7-ден бала төрөгөн батыр энелер бүгүн кол сунуп базарда отурат. Алар айтып атат: бизде 2 чайнегиң бар, 2 телевизорың бар, же болбосо кайната кайненең бар, кайната кайненең калган жаман алачык тамы бар экен, сен бай экенсиң деп айыл өкмөттөр өздөрү каалагандай социалдык пособияны калчап бергиси келсе берет, бергиси келсе бербейт экен. Бирок эне деген эң ыйык нерсе. Энеликти урматтайлык дагы, энелик үчүн биз шарт түзүп бериш үчүн алардын баланы караган мөөнөтүн трудовой стажга теңешибиз керек. Ошол себептен менин сунушум эң биринчи эне балага камкордук көрсөк, эң биринчи элет көтөрүлөт, аймактар көтөрүлөт. Рахмат, убактыңызды карап коюп туруңуз. Сооронбай Шарипович, сиздин пикир. Урматтуу агайын туугандар, айыл жеринде биздин 65% ашык элибиз жашайт. Эң көп миграция сыртка дагы, ички дагы бул айыл жеринен болуп атат. Ошон үчүн биз айыл жерине шартта түзүшүбүз керек. Биринчи, биз айыл жеринде иштеп аткан элди жумуш оору менен камсыздыгыбыз керек. Ал үчүн биз айыл чарба тармагына өзгөчө көңүл бурушубуз керек. Биринчи, биз айыл жеринден өндүрүлүп аткан бүт азык түлүк продукцияны кайра иштетүү өнөр жайын муну ордуна коюш керек. Мына биринчи жолу биз быйыл мамлекет бюджеттен баштадык 6% кайра иштетүү өнөр жайына иштеген ишкерлерге бериш боюнча. Экинчи, биз айыл жерине эң керектүү айыл чарбасына керекчүү кооперативдерди уюштурганды мына мыйзам киргиздик, өзгөртүү киргизебиз жогорку кеңешке. Андан сырткары үрөөнчүлүк чарбаларды, асыл тукум заводдорду биринчи жолу быйыл кол коюп дотацияны мына баштап атабыз. Мунун программада бар 18-ден. Биз өзүбүз өндүргөн, өзүбүз өстүргөн мал менен үрөө менен өзүбүз салкыла аякташтырып дыйкан фермерлерди айылдагы иштеп аткан элибизди камсыз кылабыз. Андан сырткары кредиттер мына жетишпей атат. Кредиттер быйыл мына 7 миллиардка жетишип атабыз. Былтыр 4,8 миллиард болгон. Менин максатым программада айылда иштеп аткан бүт фермер дыйкандарды 6 айлап 1 жылдап банкта очереттен тургузбастан кредиттерди 20 миллиардка чейин жеткизип кыска мөөнөттө дыйкан фермерди банкта очередке койбостон келгенде ала турган кылып шарт түзүш. Региондорду өнүктүрүү боюнча мына концепцияны кабыл алдык. 20 шаардын тегерегинде
Оса өндүрүлгөн азык-түлүк тошеде иштете баштайбыз, жумуш орундарды түзөбүз. Андан сырткары эмне үчүн миграциядан кетип атат айылдардан. Эмне үчүн жер жетпейт, жери болсо сууга суусу жок. Биз ирригация деген программаны кабыл алдык. 65 миң гектар жерди өздөшүрөбүз, 50 миң гектар жерден сууганы жакшыртабыз. Насос менен чыгып аткан бүт насостук станцияларды көпчүлүгүн 9600 гектарды агым өзүн чыгарып келаткан сууга өткөзөбүз. Анан эң негизги маселе бизде таза суу жок айылдарыбызда. Ошон үчүн көп миграция кетип атат. Таза суу чечилбей келген. 55% таза суусу жок. Мына азыр жок болуп азыр кыйналып аткан мезгил. Бул таза суу деген бул элибиздин ден соолугу, балдарыбыздын ден соолугу, биздин элибиздин келечеги. Ошон үчүн мен мына коюп атам. 5 жылда таза суу менен дагы баардык айылдарды камсыз кылыш боюнча менин программамда айыл чарбасына элет жерине өзгөчө бөлүнгөн бөлүм бар. Ошол программа иш кашат. И биз миграцияны мына ишти баштадык. Азайтканга аракетти жасайбыз. Иш шарттарды дагы айыл жерине, айыл чарбасына түзө баштайбыз. Рахмат. Кошумча толуктоолор болсо, суроо, комментарийлер болсо. Менде Сооронбай Шариповичке суроо бар. Сооронбай Шарипович, сиз премьер-министр болуп турган кезиңизде биздин фракциябыз 7%дан ашпаган элибизге кредит берсин деп туруп биз парламенттен өткөзгөнбүз. Сиз болсо сиз менен мен жеке сүйлөшкөм. Сиз макулдугуңузду бергенсиз. Тилекке каршы Алмаш Шаршенович кол коердо сиз премьер-министр болуп туруп, бюджетте акча жок деп туруп, өз колуңуз менен каршы чыктыңыз. Бул мен үчүн өтө түшүнүксүз болду. Сиз айтып атасыз, ошол элибизде айылда жашаган элибизди оңойбуз деп туруп, аларга каражат бербесе жумуш орундары кантип түшсө болот? Урматтуу Сиркесович, сиз жакшы элесиз. Мына биз биринчи айыл жеринде кайра иштетүүлөр жайын ордуна коюшубуз керек. Биз ушуну баштадык, өкмөт башчылыгы 6%дан бюджетте биринчи Кыргызстан тарыхында. Экинчиден 10%дан мына банктарда очередьте турат биздин элибиз. Бюджетте зорго 7 миллиардка чыгардык азыр биз. Ушуну 20 миллиардка чыгарыш керек. Биринчи банктагы очередьти жок кылыш керек. Сиздин банкта да очередьте турса да 27%дан албай. Ушуну жок кылышыбыз керек биринчи. Анан кийин 7 кетишибиз керек. Биз 10%дан элибизди толук кредит менен камсыз албай туруп, сиздин популисттик кылган кредит бере турган оюңузду колдогонго болбойт. Эмне үчүн дегенде мамлекеттик бюджет бул резина эмес. Анын эсеби бар. Популисттик чечимдерди кабылганга мен каршымын. Мен айтып атам азыр. Биринчи банктагы очередьтерди жок кылалы. 20 миллиардка 10%дан жеткизип очередьти жоготуп, анан кийин 7-ге, 8-ге, 9-ге, 6-га түшүрөлү деп атам мен. Ошол ресурстарды мына азыр мен премьер болуп турганда издеп таап азыр фонд түзүп атабыз. Чакан жолтой бизнести узак мөөнөттү Россия Кыргыз фондундай узак мөөнөттү кредиттерди баштаганга. Азыр буну биз аткарабыз. Менин программада буну баары тең бар. Эми урматтуу Сооронбай Шарипович, биринчи менин атамдын аты Чиркешич эмес, Өмүрбек Токтогулович атамдын аты. Экинчиден сиз айтып атасыз популисттик деп туруп. Премьер министр бул болсо популизм эмес, каржажаттын булактарын билиш керек. Мынакей сиз иштегенде сиз болсо эркиңиз жетпеди, ошол эле буудайды коргойм деп НДСти парламентке алып келип өткүзүүгө, экинчиден налог продажты жокко чыгарып, регистрационный порог НДСти жокко чыгарып, бюджетке 8 миллиард сом түшпөй калды. 8 миллиард сом түшпөй калды. Экинчиден 2016 жылдын негизинде бюджетке 7 миллиард дагы киреше түшпөгөнүнө карабай, сиз болсо жер үйдөгү түшкөн акчаны башка тарапка колдондуңуз. Урматтуу элим, мынакей азыр эки экономикалык программа жөнүндө сөз болуп атат. Кудай буйруса мен эч качан өзүмдөн кийинки премьерди популист деп айтпайм. Мен болсо кайсы каржы булактарды таап алыш керегин айтам. Мынакей айыл өкмөттөрүбүз бүгүнкү күндө бюджети 12 миллиард. Ошонун ичинде
5 миллиард сомду дотация аркылуу республикалык бюджеттен алат. Кантип айыл өкмөттөрү өзгөрөт? Аларга жеңилдетилген 7% кредит бербесек, 10% берсек жетпейт дейт. Ошол эле учурда бул программаны кабыл алып туруп өкмөт 4 жылдын ичинде 4 миллиард сомду банктарга жок кылды. Банктарга жок кылды. Мынакей ошондой чыгаша кылган нерселерди башкача өзгөрүү кылышыбыз керек. Аны кредит түрүндө 7% берип банктарга дотация кылбаса 4 миллиард сомду бүгүн эл үскө берсек болмок. Адан кийин мынакей айылдагы болгон жерге каяктан акча тапса болот? Бирден бир Сооронбай Шарипович, сиз болсо шайлоого чыкканда бир да жолу коррупция жөнүндө сөз кылбайсыз. Эмне таможняда коррупция жокпу? Эмне башка тармактарда коррупция жокпу? Бүгүнкү күндө көз карандыз уюмдар айтып атат. Мамлекетибиз коррупцияга малынган 136 орунда турат деп атат. 136 орунда турат деп атат. Коррупциядагы булактарды мамлекеттик бюджетке бурсак, мен ойлойм, завод фабрикасыз, мен ойлойм, эл үчүн жашоону өзгөртсө болот деп туруп. Көп рахмат. Өмүрбек Токтогулович, сиздин айтканыңыз баары тең калп, иним. Сен мени жаманат кылганда башка жол менен жаманат кыл. Бирок муну менен далдай албайсың. Мен премьер болгондо Кыргызстан тарыхында болбогон өчтөр болду. Аны билесиң жакшы. Үшерге чыгып алып, уй албай туруп калп айтып атасың. Налог продаж мен алган эмесмин. Муну Сариев алган, алып салган. Аны эстеп ал. Бюджетке 16 жылы 11 миллиард көп киреш алып келдим. Экспортту 57%, өндүрүштү 47%. Сен иштегенде түшүп кеткен ВВП'ны 12 жылкыны. Мен бул 12% көтөрдүм. Калпты дагы өз жолу менен айт, эми өмүрбегиним. Сен башка жерде айта калпты. А мен дагы сенен кийин премьер болуш дегенмин. Анан 7% кредит айтасың. Бетиң болсо эле өлүң 17 миллион долларды 4% элге бербей 15 жылга. А бербей өлүң ошону ошондой күйөт экенсиң элге 1 миллиард 200 миллион сом болот. Бербейсиң 7% ошону. Кайра мени келип алып бири жаманат кылып атасың. Уялбайсыңбы? Күрөшсөң таза ачык күрөш. Ачык күрөш. Туура сөз айткының. Өмүрбегиним, мына ушуну айтам мен сага. Мен муну айтпайын дедим эле. Мен сага 25 суроом бар. Суроом бар. Аны кийин берем мен сага. Коррупция ким экенин Кыргызстанда мен жакшы билем. Мен 95'те эле саясаттамын. Сен 2005 саясатка келдиң. Сенин балапан кезиңден бери билем. Коррупция менен мен таза мына мен күрөшөм. И сенден баштайын биринчи. Эми айып өтөсүң. Өзүңөн баштайын. Сот менен чечкен миллиардтарды ошонун баарын кайтартырам кийин. Мына мени баштадыңбы? Мен дагы айтам мынакей. Сен муну айтпашың керек болчу. Уялышың керек болчу. Сен мени билесиң. Кандай адам экен, таза экенимби. И мени ушерге чыгып алып жамыраткың келип атат. Ал сеники болбойт. Мага жукпайт. Мен Кудайдын астында таза кишимин. Сенде эмесмин мен. Мен миллиардер болгон деген киши эмесмин. Өмүрбек, иним, жакшы бол. Ушуна келип менен баштап атасың келип эле. Урматтуу Сооронбай Шарипович. Эми элдин баары көрүп туруп. Мен сизди коррупционер деген жокмун. Мен сизди коррупционерлер жөнүндө сөз кылбай атасыз дедим. Мен сиздин ишиңиз жөнүндө эле айтайын, Сооронбай Шарипович. Мынакей сиз айтасыз, мен премьер министр болуп турган кезимде мамлекетимди оңоп кеттим деп туруп. Мына Лиглас деген компанияны 7 июлда 2017 жылы Сооронбай Шарипович Жээнбеков кол койгон. Мынакей сиз кол койгонсуз. 139 доллар турат бул компания. Сиз аларга 1 миллиард доллар тургандай Кыргызстаныбыздагы бардык гэстерди өткүзүп бергенге макулдугуңузду бердиңиз. Тилекке каршы будан тышкары дагы Алмаш Шашевичте да мындайча айтканда ыңгайсыз немеде коюп койдуңуз да. Бул биринчиси. Экинчиси, коопсуз шаар боюнча мен парламентте жүргөндө сизге бир топ жолу көтөргөм бул маселени. Бир топ жолу көтөргөм. Сиз болсо айттыңыз, сот жүрүп атат, бул жүрүп атат деп туруп, бул маселе чечилген жок. 5,5 миң киши мынакей кайтыш болуп кетти. Жыл сайын кайтыш болуп атат. Сиз экономика жөнүндө адамды мындайча айтканда сен дебей, сиз деп туруп, мамлекет башчыга мына талапкер болуп атасыз. Мен ойлойм, урматтап бири бирибизди сүйлөйлү, факты менен сүйлөйлү. Мынакей айтып атабыз, айылда биз болсо экономиканы көтөрүшүбүз керек деп туруп, биз болсо мына руданы мамлекетибизде кайра иштетүүчү
кендерди таш боюнча чыгарып атканда мен сизге бир топ жолу көтөрдүм. Келиңиз, 50,000 тонна таш түрүндө алтынды чыгарып атат. Ошого пошлина киргизели. Мамлекетибизге салык түшсүн дедим. Сиз айттыңыз, бул мыйзамандай, ал мыйзамандай деп туруп, тилекке каршы. Сиз бул жөндө эркиңиз жетпеди күрөшкөнгө. Конечно, буну баг маселе боюнча мени жаман көрсөтүп келип атат. Бирок лигалас боюнча да мага жукпайт эми. Бул боюнча тиешелүү органда иштеген, иштеди. Бул боюнча сунуштарын берген, ошолор жооп берет бар тең. Бул жерде лигалас боюнча мамлекетке бир да зыян келген жок. Ал аткарган жок, аткарган жок. Келишим жокко чыгарды. Ошондой келишим түзүлгөн мен атай. Бунун барын сен билесин жакшы. Экинчи ал боюнча тиешелүү сөздөр жооп берет ал боюнча ошол кызматкерлер жооп берет. Анан коопсуз шаар боюнча дагы мага күнөө койсуң. Бул күнөө өзүң күнөөң. 12 жылы туура эмес баштагансыңар. 12 жылы билесиңби 34 кишиге 14 майда пистолет бергенсиң. ОПГнын башчыларын башкылып туруп 34 адамга Россиянын граждандарына эске жип калдыбы? Коопсуз шаарды туура эмес өзүң баштаган 85 миллион доллар менен 25 миллион 30 миллион долларын бүтө турганды баштап коюп талаш-тарыш болуп сот башталып мына 5 жылдан кийин 26 августта бүтүрдүм мен муну артынан чыгат мен келгенде сотто болчу коопсуз шаар Өмүрбегинин аны сен жакшы билесиң бирок мага шылтап атасың өзүң күнөөңө маашыңдан келип атат Сооронбай Шарипович буну баштаганда туура эмес баштагансыңар Сооронбай Шарипович эми коопсуз шаар боюнча мына аркаңызда Рысалиев Зарылбек отурат ал болсо министр МВД болуп туруп ошол тендердик комиссиянын жетекчиси болгон кандай өттү ал комиссиянын төрагасы билет бирок ошо коопсуз шаар баардык мамлекетибизде иштеп калса 80 миллион болгон бүгүнкү күндө көмүскөдө жаткан акча 200 миллион доллар болуп атат бир жылда ошол акчалар кайтарып туруп 8 айда кайтарылып келмейт мен сизге айткам чечкиндүү кадамга барыш керек деп туруп Өмүрбек токтогул коопсуз шаар боюнча дагы айтам мага жукпайт бул сиздин күнөөңүз күнөөңүз алыңыз келбей атпайбы сиз туура эмес баштагансыз кымбат баа берген үчүн 85 миллион доллар берген үчүн бул талаштагы сотко кеткен кетип сот болуп атканда аны ким баштайт баштай албайт а мына сиз өзүңүз иштеп аттыңыз премьер болдуңуз кийин фракциянын башчысы болдуңуз 8 жылдан бери бийликтесиз ошону койбой белеңиз мен бир жыл 5 ай иштедим бирок ушуну бүтүрдүм мен коопсуз шаар азыр мына башталып атат сот бүтүрүп туруп башталып камералар азыр коюла баштайт Өмүрбек токтогулович эми бул жерде Сооронбай Шарипович сизде эч маалымат жок жалган сүйлөп атасыз сот коопсуз шаар боюнча сот ал болсо Зарылбек Рысалиев өткөнчө сот болгон эмес ал болсо тиги башка тиги Сатыбалдиев премьер болуп турган кезинде өткөнбү же Темир Шарипов убакта өткөн тендердин негизинде сот болду тилекке каршы болбогон бир ошол компанияны силер болсо чечкиндүү кадамга барып туруп өткүзө албадыңар мен ойлойм чечкиндик жетпеди силерде бул жерде чечкиндүүлүк кылып мен бүтүрдүм бүтүрүп туруп мына азыр башталып атат коопсуз шаар сиз бүтүрбөгөнүңүздү мен бүтүрдүм туура баштасаңыз башында эле бештин өлүмү сиздин мойнуңузда бизде эмес туура баштап жасасаңыз премьер болуп турганда мындай болмок эмес биз темадан четтеп кеттик өңдөнөт экөөңүздөрдүн сөзүңүздөр талкууңуздар бүтсө анда биз кезекти Арстанбек мырза сизден баштайлы толуктооңуз болсо эми төрөлөр сүйлөп атканда биз угуп гана турдук ошо жалпылап айттым адамдын аң сезими өйдөлөп келген кезде ушул эми элек суроолорго эле барабыз анан бул кишилердин сөздөрүнө дегиче толуктоо киргизебиз бул жер жашоого гана жарактуу болгондуктан ааламдан ошо Манас дастаны катары программа берилген ошо программа түшкөндөн кийин ааламдык программа түшкөндөн кийин 20 жыл болду быйыл 97-жылы түштү эле 20 жылдын ичинде дүйнө элинде да жакшылык болгон жок адамдын ойлоп тапкан мыйзамдары ажал азап алып келип атат кыргыз жергесинде дагы эч жакшылык алып келген жок жерибиз кемиди бир жагы кытайга бир жагы казакка мүмкүн азыркы өзбекстанда дагы эмне болуп атат кандай сүйлөшүүлөр болуп атат
50 тентиде, ең башқасы адамдық сипаттан кетіп қалдық. Улуларда да улулық сипат қалған жоқ, енелерде, ежелерде. Ана бүгінгі күндегі шу қырғыз елінің ор ахвалына керек болса шу ор сырқол орго, писек шишек болып атқан оруларға дағы мен айтатылым ұшу бүгінгі күнге чейінке саясатшылар күні өлі деп. Себебі бағыт бере албаса эмоцияда ол өткен, мына елдің бары саясатшы болып алды дейді да, анан қоғамды көріп тұрса ошол сөзді сөйлейді. Шишек болып атады, писек болып атады, рак орысы болып атады, тенті атады, мууны өліп атады. Анан ошо әйелдерге бойынша дағы сөз болып өтті. Қасиетің болбоса, егінің дағы кесел болот, қасиетің болбоса, емгегіңде бекер болот деп қойды. Мына кече көргөзіп отады нарын жергесінде шу егіндің бұшпай қалғанын. Чында өле, урматты олы жұртым, сырттан келген батыштың саясаты арғандай ағымдин қырғызға жақшылық алып келбейді, бөліп жарат, разделяй, властвуй дегендей бір чоңылы проектілер іштеп атады. Қырғыз керек болса заманды тұрлап дүйнөнү жетектейт. Эмнеси менен дегени мына азыр каражат ал жактан келет, бул жактан келет деп отпайбы? Каражат кыргыз журтуна дүйнөдөн келет. Эмнеге дегенде аалам мыйзамы түшкөндөн кийин бул кыргыз ааламынан келген өкүл далилдери, ааламдык тастандары, байланыштары кыргыз ошо улуулук сыпатка калыптанса кыргыздын куралы бул от, су, таш, ауа, мазар арбайлар менен сырдашкан, ушул улуу илимди бергенден кийин, кыргызга кудай дагы бир бийлик берди адамзаттын башын бириктириш үчүн. Ушул кээ бир азыр адамдар бар, ыйык адамдар. От, су, таш, абаны батышка багындырганы, моу табык илимге алып келгени жумшап жатышат. Мына бир күндө Техаста чыгым 180 миллиард долларга чыкты, мисалга 180 миллиардга. Эртең издейт табияттын ээси ким деп кыргыз журтуна келет. Бул жерде Өмүрбектен мен ардайым угуп калам, пайыз деп сүйлөйт. Өмүрбекте кээ бир адамдар алдап коюп атат. Выбор убагында чыгат эле дейт. Анан Өмүрбек дагы кичине ойлонуп көрөт окшойт. Өмүрбектин алдайын деген ою жок болсо керек, бирок ошо ааламдык мыйзам жеңгенден кийин адамдын ойлоп тапкан мыйзамы, айткан убадасы орундалбай атканы ошол. Анан эмне кылыш керек? Адам улуулук бир сыпатка өтүш керек. Улуулук сыпат болсо, мисалы эне атамдын улуулук сыпаты болсо, үйдө бир тынчтык болсо, ырыскы келет да. Кыргыз журтунда ошондо үй бүлөдө бир мамлекетти бир үй бүлөдөй салыштырсак болот. Ошондо бир кыргызга бир ырыскы келет эле. Ниетиңе жараша күн көрөсүң деп коет кыргызда. Ошо ниетибизге жараша дагы бир утуш болот эле. Эгер азыр ушу улуулук сыпат болгондо мүмкүн кээ бир саясатчылар чыкпайт эле президент болом деп. Себеби айткан убадалар орундалган жок. Сөзгө да жыгылган жок. Сөзгө дагы турган жок. Ошо улуулук сыпатыбызды жойбойдук. Улуулук сыпатка турганда жан ааламдан келип ааламга кетерин билгенде ар бир адам жаман адам жок. Жан дүйнөсү жарда адам бар. Кокуй. Ушу моо тегерегибизде көзгө көрүнбөгөн энергия турат дегенди түшүнгөндө коррупция кылбайт эле. Коррупция өзүнөн өзү жоюлат эле. Улуулукка өткөн кезде медицина жоюлат эле. Медицина эмне болуп атат азыр? Кысылуудан, кыжаалачылыктан гана оору пайда болуп атат. Эмоциядан оору пайда болуп атат. Бүгүнкү күнгө чейин эме балык башынан сасвит деп коет. Башчыбыз оңбосо элибиз дагы чындап эле кыйналып кырысып атат. Керек болсо өлүмдөн адамды куткарса болот. Өлүмдө эле ушул өзүн тааныбастыктан, эмоциядан пайда болуп атат. Азыр ушу бизде эмне жетпей атат дегенде бир улуулук маданият. Улуулук маданиятка жетсек бизде ошого жараша саясат болот эле. Мисалы мына улуу кишилер отурса алардын сөзү башка да, балдардын оюну башка да. Ошо бизде улуулук сыпат болбой атат. Мен ушундай нерселерди толуктагым келип атат. Дагы бир аз убактым бар, анан кичине талкууга каралашайын. Токтоюн Жумакулна, сиз толуктоңуз. Мен тачуу тынчтыбай калды деймин.
Урматту тугандар, урматту жигиттер, урматту төрөлөр, кайрылат элем. Баягы эмоцияга берилбей, бүгүн жалпы эл бизди карап отурат. Ушу элдин көңүл көтөрө турган темаларды алып кетсек. Мен программам негизи дагы ушу элетти көтөрүү маселеси, элет эмес жалпы мамлекетти көтөрүү. Мына туура Арстанбек мырза айтып кетти. Үй бүлөнүн маданияттуулугун, өзүн салттуулугун, өзүн дени сактыгын карап келбесек, бүгүн үй бүлө мамлекеттин түзүшү эң негизги бөлүк болот. Бул бөлүк кароосуз калып атат. Өзү мынакей Өмүрбек Токтогулович айтып кеткендей, Сооронбай мырза айтып кеткендей, коррупцияга малынган бюджет үй бүлөгө жетпей атат. Ошол себептен үй бүлөнүн кызыкчылыгы үчүн мен төрт тепкичти сунуштайм. Ошол эле элет өнүгөт, аймак өнүгөт жана дени сак бекем мамлекет бизде түзө алабыз. Себеби деген кредитти канча берсең дагы эч бир үй бүлөнү беките албайсың. Ажырашкан ажырашкан, кеткени кеткен, канча деген жарандар бала чакасын ыштап кетип атат. Мына мен көрүп атам, ар бир төртүнчү үй бүлө ажырашып атыптыр. Ар бир төртүнчү бала ата энеси тыштап коюп алыска кетип атат, мектепке келбей атат. Ар бир үчүнчү бала бир гана ата эне менен калып атат. Бул коркунучтуу нерсе. Мына бир жылда 3,5 000 3600 киши кетет экен тиги дүйнөгө. Анын арасында дагы адам эгерде кырсыктарда эске албасак 5000 кетет экен. Бир жылда 5000 жакын жандай көргөн жарандарыбыздан айрылып атабыз. 10 жылда 500 000 киши кетип атат. Аны кантип токтотобуз? Кандай жардам беребиз? Элетти көтөрүш үчүн, аймакты көтөрүш үчүн, мамлекетти көтөрүш үчүн биз биринчиден билим беришибиз керек. Маданияттуулукту беришибиз керек жана медицинаны колдошубуз керек. Ошон үчүн биринчи тепкич катары мен маданияттуулукту жана дени сактыкты колдойлук. Экинчи тепкич катары бекер билим берүү, бекер окутуу. Ошо ар бир ата эне контрактты төлөйүн деп кышы бою, жай бою карындай жанын каршы иштебеш керек. Мамлекет ошо баланы 18 жашка чейин камсыздаш керек. Бекер билим менен орто баштапкы орто билим берүү абзел жана дагы керектүү бюджеттик жогорку окуу жайларына бюджеттик системаны киргизишибиз керек. Контракттык система бул коррупциялык коммерциялык система болуп туруп билим бербей билимсиз кылып атат биздин балдарды. Айластан карапайым жумушка кетип биздин балдар талалап жүрөт. Экинчи нерсе бир жылда бир жолу мына экөөңүздөр тең премьер болдуңуздар. Бир жылда бир жолу жалпы элди текшерип кетсек болобу дени сактыгын? Ошондуктан диспансеризация бериш абзел. Бир жылда бир жолу текшерсек кайсы багытта ар бир жаранга жардам берүүнү билебиз. Ошондуктан диспансеризацияны киргизсеңиздер деп суранам. Азыр эле аткаруучу бийликтин өкүлдөрүнө кайрылам. Ошондо биз канча психиатр керек, канча гинеколог керек, канча педиатр керек билебиз. Анан дагы айтып кетейин, эне жөлөк пулду алган кишини көргөн жокмун. Пенсияны алга 7 жылдан бери 10 жылдан бери жөлөк пулду көрө элекпиз. Пенсиясы 2,5 000 сом пенсия менен жүргөн адамдар аз эмес экен. Буга ким жоопкерчиликтүү? Кайсы бийлик, кайсы премьер жоопкерчиликтүү? Менин сунушум бул бюджетти эсептеш керек, жесткий көзөмөлгө алыш керек. Үчүнчү эң кымбат нерсе маянаны көтөрүшүбүз керек. Маяна ар бир шайлоодо көтөрүлбөш керек. Маяна жана пенсиялар жыл сайын индексация мыйзамынын негизинде жанагы эң биринчи керектүү тамак ашы кымбаттаганда кошо кымбаттап туруш керек да, ал пландоо системасына кириши керек. Ар бир эне курсагына кичинекей бала пайда болор менен учетка алыныш керек. Мына больницалар төрөгө төрөйүн деп жаткан келиндерди кабыл албай айдап жүрүп канчалар каза болуп атат. Бүгүн 100 жакын эне тиги дүйнөгө кетет дегенде кандай шумдук ар бир 100 000 балага. Бүгүн төрөлгөн балдардын саны кызгарып атат. 30 000 жетип калды жана катып төрөлбөй калган балдар болду. Келечекте биз кимге калтырасыз мамлекетти? Ким келет? Ошону ойлонсок. Бүгүн ошол кредитиңерди ким алат? Мына 7% менен кредит берем деп айтып атасыз. 7% менен кредит да бир 5 жыл мурун аябай керектүү нерсе эле. Бүгүнкү күндө инфляция өскөндө 7% ар бир элге үчүн өтө кымбат баалуу процент болуп барат. Сиз кийинки раундтун убактысын жеп атасыз, рахмат. Мындан кийинки талкууларга катыша албайсыз, анда биз кийинки талапкерлерге суроо узатуу менен калган убактарды толуктайбыз. Сизде 14:54 калды, биз кийинки раундка сиз анын 9 мүнөтүн жумшайсыз. Өмүрбек Токтогулович, жогоруда Сооронбай Шарипович белгилеп кеткен фактылар боюнча бизде дагы суроо бар эле, себеби
сізден нүгіт компанияңыздың жүрішінде бір топ айтылған мәселелер жазылған материалдардың ішінде дәл ушундай фактыларға таянып бір топ доуматтар айтылды эле. Мұның негізінде башында жаңағы Азия Мол борборуна тийиштүү болған, ошол жерге чыгымдалған кыргыз орус фондунан алынған 17 миллион доллардың чыгымы жөнінде болуп жатты. Эмне үчүн сиз ушул фракциянын жетекчиси болуп ошол каражатты айыл жерине кайра иштетүү, өнөр жайларын курууга же башка бир жаштарга, жайыл тургундарына жумуш бере турган объектилердин курулушуна жумшоону демилгелеген жок дагы, жеңилдигине карап өзүнүн пайдасына ушул каражатты колдонду жана жеке өзүнүн банкынын эсебинен элге жогорку 27% чейинки кредиттерди берип бул жерде өзүнүн баягы кызыкчылыгын көбүрөөк ойлоп аткан жокпу деген маселени көбүрөөк беришти эле да. Ушуга бүгүн кандай комментарий кылат элеңиз? Урматтуу элим, мынакей өзүңүздөр көргөндөй көп сөз болуп атат Азия Мол боюнча. Бирок мына өзүңөр салыштырып көргүлөчү. Кайсыл саясатчы бүгүн болсо ушул ачык айкын кредит алып атат? Бир да саясатчы алган жок. Мен коркпой, ачык айкын алып туруп, анын ичинде 2,5 миң киши иштеп туруп, 280 миллион сом салык төгүлүп туруп, бүгүнкү күндө 1,5 миң киши иштеп атат. Бул акчаны мына российский кыргызский фонддон алынды. Бул уурдалып алган жок. Мындайча айтканда паракорлордун акчасы алынган жок. Бул болсо ошол жерде кеңешчи директорлордун негизинде, Россиянын кеңешчи директорлордун негизинде чечиминен бул алынды. Бул болсо мен ойлойм, Кыргызстаныбызда соода борбору ачылды. 350 миллион доллар берилди. Ошонун ичинде 3-4 соода жүргүзүү ушундай иштерге берилди. Ошонун ичинде Азия Мол бар. Мен ойлойм, баардыгы ачык айкын болуш керек. Ошондо ачык айкын болсо ошондой таза болот. Элим билет, мен басканым да иштеген ишим да таза. Рахмат. Арстанбек мырза, сизде дагы 2:16 убактыңыз бар. Сиз жанагы айтып аткан улуулукка өтүү жана өзгөрүү, жан дүйнөнүн жаңылануусу, адамдык бийиктикти калыптандыруу Манас дастанынан бери калып калган кыргызга тийиштүү касиеттерди бүгүн кайра орнотуп, кыргыз жаңыланбаса болбой калды деген маселени реалдуу турмушка кантип жалгаштырабыз? Себеби бүгүн айылда отурган, шаарда отурганыбы бир топ адамдар, керек болсо дастурконда наны жок калган күндөр бар да мисалы. Ошондой жагдайда сиз айтып аткан нерселерди кантип реалдуулукка алып келебиз? Ошондо ааламдан эми илим түшкөндөн кийин адамды өстөп атпайбы улуулукка? Мисалы баланы деле өстөсөм мен урам, тилдейм, өзүмдүн деңгээлиме жеткиче. Кыргызда айтат, ата менен тең уул атадан артык уул, атадан кем уул деп. Ушу ааламдын мыйзамы түшкөндөн кийин адамдын аргасын кетирип туруп өстүрөт. Бирөөлөрдүн ден соолугунан, азыр мына азыр ушу ден соолук, бирөөлөрдүн ишинен, ырыскысынан, төрөттөн, буюмунан, пикир келишпестиктерден, турмушунан, мүнөзүнөн, байлыгынан, бийлигинен, ооматынан колунан берекеси кетет, себеп чоң чыгымдарга дуушар болот, сөзү кунсуз, өтүмсүз болот. Аргасыз адамды өстүрөт. Ошондо азыр бийликте ак үйдөн издебеш керек адам. Бийликтен көрбөш керек, өзүнөн көрүш керек. Бая ишиң жүрбөсө ичиңен изде дегендей ар бир адам өзүнөн мындай издеш керек. Анан бүгүнкү күндө кантип анды реалдуу ишке ашырабыз дегенде табият Кудайдын көзгө көрүнгөн керемети жаратылыш, жараткандын жан дүйнөсүнүн көркөм чыгармасы жаратылыш. Бул Кудайдын аткаруучусу, кабарчысы. Ошон үчүн биз өспөгөндүктөн ошо жаратылыш аркылуу бизди чыгым кылып атат. Ушуну жакшы түшүнүш керек. Мисалы мына ээгинибиз кесел болуп атат. Азыр мал көбөйдү, акча берген менен эле малдар кырылып атат. Адам ошо өзүнөн издеш керек болуп атат. Анан кандай өсүш керек дегенде төлгө келгендерди караш керек. Мисалга мына бирөөлөр премьер министр болгондо бир жумага жетпей Ошто самолет кулаган, мына Өмүрбек эсинде болсо керек. Темир Сариев премьер министр болгондо бир жумага жетпей Панфиловда нефтебаза жарылган, ансыгандай ушу ар адам эле төлгө белгисине карап могу жашоого келген бир максатымды, кызматымды кылбай атам го, мени Кудай бекер жараткан жок да деп изденсе, ошо ырыскысын табат эле, изилденет эле, өсөт эле.
Рахмат сол. Маңдайда таблода көрініп отырады сіздерге. Аты жөніңіздер жазылған, әрбіріңіздердің уақытыңыздар тұрады, шұны қарап қойып тұрсаңыздар. Сорымбай Шарипович, сіз жоғарыда белгілеген экспортты көбейту деген мәселе, өкіметтің ішінде қаншалық реалды негіздемесі менен болды деген сұрау барды. Себебі қандай адамдар менен, диқандар менен, же экспортқа шығып жатқан фирмалар менен сөйлесіп көрбө, алар өз арбайын өзі соғып жатқандай елес қалады. Өкіметтің салым эмне деп алды? Биз биринчи кезекте ишкерлерге шарт түзүк, тоскоолдордун баарын алып салдык. Биз биринчи мыйзамга көп көңүл бурулган, бирок инфраструктурага көңүл бурулбай алган. Ошонун баардык калыбына келтирдик. Ветеринар система, фитосанитар система талкаланган 12 жылдан баштап. Ошону эл аралык стандартка алып келдик, жаңы лаборатория салдык. Өткөрмө бекеттерди оңдодук, автоматташтырдык, камераларды койдук ал жака. Биз болгон тосолтун баарын алып салдык. Баарын алып салып, и жолду ачып бердик. Казакстан менен Россия менен да буну боюнча чоң иш алып бардык. Ошонун эсебинен мына биздики бир жыл беш айда экспортту 47% мына өстүрдүк. Рахмат. Убактыңыз тең келди. Өмүрөк токтогулович, 10 секундуңуз бар. 10 секундуңуз калды 15 мүнөткө чейин. Токтоп саласызбы? Урматтуу кыргызстандыктар, мен кайрылып кетким келет. Жаңы силер уктуңар, мына Сооронбай Шарипович президент болбой туруп айтат, мен куугунду каалайм, камайм, тазалайм дейт. Мен баардыгыңарга сөз берем. Кудай буйруса президент болуп чайынса, мен бир да бизнесменди куугунду каалайм. Рахмат. Биз үчүн менен урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү телетаймаштардын биринчи раундун жыйынтыктайбыз. Шартындай, сиз сүйлөгөн учурдун баардыгы эсептелет. Жок, карап атам. 14:54. Сиз унчукпай тургандай кетип калдыбы? Жок, кетип атты, ошон үчүн айтат. 1 мүнөт башым кетти. Силерге тактаганда 1,5 мүнөтүм кетип калды. Сураганда 1 мүнөттөн ашып кетип калды, силер мага түшүндүргөндө. Мен сүйлөп аткандабы? Да, сен бердиң, аны бул суроо тактай баштады. Урматтуу талапкерлер, орун алсаңыздар, биз экинчи раундду баштайлы. Уважаемые сторонники кандидатов, мы просим вас занять ваши места. Урматтуу меймандар, Бактер, ошондой болдубу? Менен басылып, жукпай атабыз. Орун алыңыздар. Уважаемые кандидаты, пожалуйста, займите свои места. Сторонники, присаживайтесь. Токтоюн Жумаковна, жардамчыларыңыз орун алсын, биз баштайбыз. Да, я вас очень прошу учесть, что у меня больше одной минуты съели. Биздин убакты тактап аткан балдар андай болгон жок деп атышат. Азыр программанын жүрүшүндө тактайбыз, аны карап чыгышат азыр. Итак, уважаемые кандидаты, мы начинаем второй раунд. Анда бул экинчи раундда Светлана сиздерге орус тилинде талкуулана турган теманы сунуштайт жана талкуу орус тилинде жүрөт. Спасибо, Алмаз. Уважаемые кандидаты, в этом раунде я предлагаю поговорить об образовании. Если проанализировать современную систему образование, то, безусловно, налицо множество проблем. К сожалению, нынешняя система образования не отвечает ни мировым потребностям, ни потребностям кыргызстанского общества. Что бы вы заложили в основу реформы системы образования? Омирбек Токтогулович, пожалуйста. Относительно образования в Кыргызстане, к большому сожалению, на самом деле она требует кардинальных реформ. На сегодняшний день в Кыргызстане 77 тысяч учителей. Бюджет на образование выделяется 26 миллиардов сомов. Из них на заработную плату выделяется 12 миллиардов сомов. Нам необходимо в первую очередь провести именно по часовую реформу. Так как у нас 1200 часов преподают в школах, а в развитых странах это 700 часов составляет. Мы введем обязательно с детского сада, с трех лет введем трехязычие. Это будет кыргызский, русский, английский язык. Мы обязательно в школах увеличим зарплату учителей.
ученик, который идет в школу, он будет знать английский язык. В каждой школе не только будет компьютер, в каждой школе, в каждом классе будет компьютер. Кыргызстан можно изменить только с образованным поколением. Другого пути у нас нет. Спасибо. Арсенбек Бишнаевич. Я говорю о селене. Это касается шаманчилык, кыргызчилык, манасчилык. Относится к простому кыргызскому народу. Поэтому буду отвечать на кыргызском языке. Я уважаю все нации, все язык. Можно изучить любой язык, можно понять любого человека, но знать селенного языка, это не каждому дано, не дано нации, не каждому человеку. Бүгүнкү күндө ушул билим берүү балдарды жөн эле бир алак сутуу болуп атат студенттерди мисалга. Ушу тамга таанып кошкондо окугандан кийин мектептерге адамды таанууну, табиятты таанууну, адамдын жашоого жаралуу максатын билүүнү, ушу апа, ата деп сенин тилиң чыкты, ата, эне бул кудайдан кийин келе бир сактоочу аура, ушуну окутса, анан ушу балдарды урба, тилдебе, каргаба. Бул сенин ата тегиңдин жаралып келген эле кайра бир руху деп ушуларды бир окутса, окууну бүткөн бала менен адам катары сүйлөшкөнгө мүмкүнчүлүк болот эле. Билим берүүдө өтө чоң өзгөрүү керек билим берүүгө. Ушу табылма илимдин эч сыры болбойт. А табыгы илим өзү татаал. Ушу табыгы илимди окутса, кыргыздын балдары керек болсо, от, суу, таш, абаны багындырган, мына керек болсо ышкырып, шамалды чыкырган, жамгырды чыкырган кыргызды ушу сасык саясат бурмалай албайт эле билим берүүнү башаттан мектепте окутсак. Арсенбек Бишиналиевич, этот раунд предполагает дискуссии на русском языке. Возможно, среди вашего электората найдутся и русскоязычные граждане. Может быть, вы все-таки продолжите дискуссию в дальнейшем на русском? Мне лучше изложить свое мнение на родном языке. Как удобно. Токтем Чумаковна, пожалуйста. Спасибо. Вы очень хорошую тему затронули. Так как только образованная семья – это успешная семья, соответственно, это крепкая семья и сильная страна. Сегодня образование оказалось у нас на задворках. Сегодня наши знания проверяют не мы, не наши педагоги, не академическая элита, а зарубежная компания, которая в год зарабатывает на этом порядка 3 миллионов долларов. А эти деньги могли бы поступать в наш бюджет и повысить заработную плату наших учителей. Это было удобно всем нашим премьерам прошлых лет. Бесплатное образование мы обязаны вести. Мы социальное государство, мы в Конституции об этом озвучили, но его нету. Сейчас образование все коммерческое. Начиная с детского садика, все у нас коммерциализировалось. И пока мы не дадим возможность матери, что она будет уверена, что у нее завтра будет бесплатный детский садик, бесплатная школа, бесплатная медицина, мы не можем говорить об образовании. Сегодня настолько нивелировали ценность простого рядового учителя, это просто кошмар. Вы понимаете, что такое, когда нет доверия к учителю, доверия к врачу, доверия к участковому? Это три кита, на которые должна опираться успешная страна. Сегодня что я могу сказать? Убрали категории преподавателей. Никто ничего не объяснил, почему убрали категории. Сегодня труд человека, который 40 лет проработал, приравняли к бакалавриату. То есть молодой человек, окончивший бакалавриат, получает за час больше суммы денег, чем, скажем, педагог с 40-летним стажем. Да, аналогичная картина. Магистрант получает больше, чем педагог. То есть поставили, столкнули молодое поколение и профессиональное старшее поколение. Мы и так досокращались, мы настолько досокращались, что просто практически нет часов. Сегодня преподаватель должен бежать из одной школы в другую школу, чтобы получить 1,5 ставки. О каком образовании мы можем говорить? И это заслуга наших премьеров последних лет. Я считаю,
что бесплатное образование должно быть нормой. ОРТ должно быть отменено немедленно. И оно должно стать составляющей частью просто тестирования, проверки ежеквартальных знаний наших детей. И чем быстрее мы сделаем, тем это лучше. Наши студенты, наши школьники перестали мыслить. Они не могут изложить свои мысли. Поэтому мы должны перейти к экзаменам. Только тогда мы повысим уровень образованности наших детей. Высшее образование тоже должно быть бюджетным. Мы особое внимание должны дать средненачальному и среднему образованию. Посмотрите, сама Германия сегодня принимает те проекты Советского Союза, когда наряду со школьной программой обучали и определенные профессии, выдавали сертификаты. Мы должны к этому вернуться. Поэтому только тогда, когда мы достойную заработную плату предоставим учителям, и при этом имея каждый из нас, из вас полномочия, этого не сделал. А как вы можете сделать это сегодня? Вот вопрос обеим примерам. Я считаю, достойная заработная плата и уважение к учителю мы должны вернуть через бесплатное образование, через доверие к нашим педагогам, через доверие к нашим академическим кругам. Спасибо. Сооронбай Шарипович, пожалуйста. Здравствуйте, уважаемые соотечественники. Я в начале своего выступления хочу поздравить наших учителей с наступающим праздником, пожелать им крепкого здоровья и долгой, счастливой жизни, чтобы всегда ваши ученики были послушными. Система образования проблем хватает. Вы помните, 10-11 год, когда мы пришли, когда я работал губернатором, я сталкивался со многими проблемами. Мне было больно смотреть в глаза детей, которые учились в палатках, неотапливаемых помещениях, где учителя преподавали в бетонных полах. Мне было больно, когда я разговаривал с учителями, когда они с болью рассказывали о проблемах, о зарплатах, когда у них зарплаты были 2000-3000. И это все осталось, дай Бог, позади. Мы за последние 5-6 лет увеличили бюджет системы образования в 3 раза. Было 12 миллиардов 800 миллионов сомов. В 17 году где-то 37 миллиардов сомов. И мы не будем жалеть ни денег, ни средств в систему образования, потому что это будущее Кыргызстана, дети наше будущее. Мы и дошкольному образованию, школьному образованию, всем уровням нашего системы образования мы будем уделять внимание, Мы создадим, дай Бог, одинаковые условия, одинаковые возможности, чтобы все наши дети, могли получать образование, несмотря на семейный бюджет. Для этого мы создадим одинаковые, укомплектованные, оснащенные школы. Для этого мы подготовим учителей одинаковых и одинаковые качественные книгами, учебниками будем обеспечивать. На этих трех принципах держатся все лучшие системы образования мира. Мы эту систему внедрим в наш Кыргызстан. Нас уже были, я посылал, когда работал премьер-министром, Финляндия, Сингапур, надеть мы сейчас работаем. И мы, моя главная цель, как бывший учитель, главная цель, чтобы профессия учителя была самая высокооплачиваемая в Кыргызстане. И я это сделаю. Спасибо. Спасибо. Да, пожалуйста. Менде Сооронбай агайга бир суроом бар эле. Азыр жалпыга маалым ушу мугалим жөнүндө, студент жөнүндө сөз болуп атат. Айтылып атат ушу мисалы Юр академияда отчисление кылабыз салбасаңыздар деп атат деп мугалимдер ушу балдарды өткөндө ушу Чың Коргондон Кеминге алып кетти деп айтылып атат. Анан мен ушу айтат элем, эми сиздер мугалимдерге чөнтөгүңүздөрдөн акча берип аткан жоксуздар. Алар ошончо жыл иштеди, эмгеги бар, керек болсо элди ушу азыркы бийликтегилер артка тартып коюп атат, кошоматчылыкка үйрөтүп коюп атасыздар. Мен ошо адам азыр периште мүнөзгө өтүш керек, агарыш керек, тазарыш керек деп атсак, ошо сиздерде бүгүнкү күндө болуп аткан далил эми бул коом деле, эл деле көрүп туруп атат. Ошо жаш студенттерди ошо пендечиликке, мугалимдерди ошо бала окуткан мугалимдерди ошентип артка тартып коюп атасыздар. Мен мындай түшүнбөдүм, кантип артка тартканды.
Кандай добушту бизге бересиңер депчи. Бизге иштейсиңер деп. Эми кандидаттардын баары ошондо иштеп атат. Мисалы ошол факты, бир эки факт чыкты. Мына прокуратура 500 козгоп атат. Факты болсо белгиле. Ал атайын мыйзам бар, органдар алай иштейт. Мен азыр премьер таштаганмын. Мен ишим жок, кандидатмын. Мен ошо аркадан сөз айтпайм го. Теледен көрсөткөндү айтып атабыз. Ошон үчүн эненин көкүрөгү булганбаса экен деген ой. Ошо мугалимдердики. Эгер эненики булганса, балдар аныкы кайдан угат? Жаштар бузулуп калып атат ошондон. Эмнеден эле ошо пендечиликке, эмнеден ошо алдамчылыкка үйрөнүп калып атат. Ошону айтып атам. Эң жаман сатып алуудан корош керек. Эң жаман сатып алуу жана сатылгандан корош керек. Сизге кошулам мен. Таза шайлоо болуш керек. Ал шайлоо болот таза. Бирөөнү бирөө барып кабинетке кирип сызырбайт. Биз бул системаны түзгөнбүз. Буюрса. Теманы башка үгүткө которбогонго аракет кылыңыздар. Экинчиден орус тилинде талкуу жүргүзгөнгө аракет кылсаңыздар, себеби бул бөлүктү биз атайын орус тилдүү аудитория үчүн ыңгайлуу болсун деп киргизгенбиз. Есть еще вопросы? Ну, у меня еще да. Есть. Пожалуйста. Урматту мугалимдер, дорогие учителя. Вам, наверное, вот когда мы встречаемся в регионах, в каждом глазу я вижу вас, что вы хотите перемен. Многие из вас боятся, так как вас сегодня заставляют. Вы отходите, прячась, подходите ко мне. Говорите, что вы меня поддержите. Также я от вас жду поддержки. 15 октября, я уверен, в стране будут перемены. Каждый человек хочет перемен. И страна выберет путь вперед. Придя к главу государства, я обязательно увеличу вам зарплату в 2 раза. Мы будем строить школы не как сейчас, по 1000 долларов в коррупционной схеме. Мы будем строить школы вместо одной школы, 3 школы. Мы... В Кыргызстане не будет, чтобы в каждом классе было 45 детей. Максимум будет по 20-25 детей учиться. Обязательно в каждом дальнем уголке, Алайку, Карагулжа или же в Нарыне будет английский преподаватель, русский преподаватель. Мы обязательно должны строить будущее. А будущее это связано только с вами, дорогие учителя. Спасибо огромное. Спасибо, у вас был вопрос. Сколько у вас был вопрос? Осталось? Я просто хочу задать эту минуту, воспользоваться, задать два вопроса двоим нашим мужчинам. Первый вопрос. Ваше отношение к сибатам, Эмирбек Токтоулович? Первый вопрос. Отношение к обучению в сибатах. А второй вопрос касается господину Сооронбаю. Вы говорите о возвращении мигрантов, о том, что вы в село вернете всех, и предоставить им все условия. Многие мигранты уезжают для того, чтобы только дать образование своим детям. Например, я неоднократно поднимала о том, чтобы дать возможность участия на выборах мигрантам. Этого не дали. Как вы это сделаете? Как обеспечите образование для детей мигрантов на селе? Как вернете в село их? Спасибо, Эмирбек Токтоулович. Вам первому был адресован вопрос, пожалуйста. Относительно школы Сибат. Данные школы очень много принесли для нашей школы. Я знаю очень много сибатовцев, которые сейчас трудятся, создают рабочие места. К большому сожалению, сибатовские школы пошли в политическую перепелку между двумя странами, Турцией и Кыргызстаном. Нужно, я считаю, безотлагательно, как глава государства, нам нужно вступить с Турцией в переговоры. Мы должны решить этот вопрос. Школы сибат должны работать однозначно. Но вопрос взаимоотношений стран мы должны на дипломатическом уровне этот вопрос снять. Мы в систему образования за последние годы вошли в один из стран, который из бюджета процентном отношении 24% отчисляет всем образование. Мы это будем продолжать увеличивать и не будем останавливаться. И во-вторых, в регионах, в селах, в поилах, у нас есть концепция, программа по миграции. И эти программы мы выполним. Она была еще никогда не принята. Впервые наше правительство это начало. И мы это доведем до конца. Токтоим Жумаковна, вы удовлетворены ответами? Вы удовлетворены ответами? Не слышу.
Вы удовлетворены ответами? Ну, я сама просто свой комментарий дам. Я считаю, сегодня мы должны поднимать наше образование, и мы должны вести мониторинг, чему и как учат в частных учебных заведениях. Кто за этим стоит, какие внешнеполитические, внутриполитические силы, для кого мы готовим вот такой рабочий потенциал. Вот это самое важное. Поэтому мы должны вернуться к коммерциализации образования. Болонская система, которую пытаются внедрить в школы, она непонятна ни учителям, ни студентам, никому. Но она уничтожает наше образование. Поэтому мы возвращаемся к истокам. Я считаю, что сегодня молодого специалиста, который идет в школу, нужно поддержать по-другому. Разработать специальный пакет, в котором даются возможности бесплатного ипотечного кредитования для преподавателей молодых. Дается специальный бонус для молодых преподавателей, но не противоставляя молодежь старшему поколению. Вот надо возвращать педагогов в школу, приглашать и тех педагогов из миграции возвращать, кто может дать образование. Но это возможно только на доверии, на повышение заработной платы и отмены вот сокращения количества часов. Пусть две ставки работают, но пусть в одной школе работают. И он должен быть занят тем педагог, что он будет работать, искать денежные средства, не бегать, где заработать, а как поднять образование ребенка за бесплатное образование в Кыргызстане. Спасибо. Сейчас мы уже говорили о расходах на систему образования, и те бюджетные средства, которые выделяются в эту сферу, львиная их доля идет на зарплату учителям, соцфонды и коммунальные услуги, и небольшая часть идет на оснащение самих школ, на закупку инвентаря, учебников и так далее и тому подобное. Вот по какому принципу вы считаете необходимо расходовать средства в системе образования, выделяемые из бюджета? Вам, ребята, кто получит? Ну, относительно системы образования, я думаю, я достаточно сказал. Я хотел бы еще одно обращение сделать, потому что КТР только показывает в негативном плане. Я хочу обратиться к нашему президенту, Урматту Алмаш Ашенович. Азыр сіз қарап тұрсаңыз керек. Мына сол жаныста досыңыз тұрат. Оң жаныста еліңіз тұрат. Мына кей саяси өзгерулер, атандаштықты мамлекетімізге сіз алып келдіңіз. Мен жаңы КТР-ге келіп көрдім видеоны. Бая Бакиевтің заманында сіз оппозицияда жүргенде мемлекеттік басшылығында ошол эле КТР сізге сөз бербей қаралағанын есіме түшіп, ошол абалда азыр мынакей мені қаралып атады. Бүгінгі күнде мынакей ГРС-те 340 000 адам қосымша тізме менен кірді. Урматтуу Алмаш Ашенович, мен сізге қайрылып кетилем, жана суранып кетилем. Бүгінгі шайлоодун тазасы, қалыстығы бұл болса сіздің қолыңызда. Сіз болса ел өз дауысымен шайланған президент қатары шайланып, мемлекетке өзгеру алып келдіңіз. Азыр да ел өзінің жүрегіндегі президентті шайланса, мен ішенем, мемлекетіміз өзгерер. Мен ойлаймын, Алмаш Ашенович, мынакей бір жұма, екі жұмадан аз уақыт қалды. Ошол құқық қорғау органдар бір тарапты іштебей қалыс қармап берсін. Ошол эле генеральный прокуратура, ошол эле борбор шайлоо комиссиясы жана чиновниктер өз укугун жазап туруп шайлоодо калыс кылса, элибиз бул шайлоодо калыс деп туруп тарыхыбызда алтын тамга менен жазылат. Умурбек Тактагулович, и все-таки мне бы хотелось услышать ответ на вопрос касаемо расходования бюджетных средств. И особенно интересно ведь услышать ваше мнение, поскольку когда вы были премьер-министром в 2012 году, от правительства, которое на тот момент возглавляли вы, в Джугуркукинеш, поступил такой законопроект поправки в закон об организации питания учащихся. И там предлагалось сократить охват школьным питанием именно учеников начальных классов с 1 по 4 классы. В том документе предлагалось кормить детей только из малообеспеченных семей, а из обеспеченных семей питанием не охватывать. На этом правительство планировало сэкономить 340 миллионов сомов. То есть предлагали экономить на детях? Ну, относительно данной инициативы. Сегодня выделяется общим списком 7 сомов. И мы видим, как это все это детям, дети как кормят. Мы предлагали, наоборот, именно малообеспеченным людям, именно семьям, которые нуждаются, не 7 сомов,
а хотя бы 20-30 сом. А у людей, у которых есть возможность детей прокормить и помочь малоимущим, это было бы гораздо лучшее изменение, чем люди, которые имеют возможность и финансируются из бюджета. Такие изменения мы предлагали. Я считаю, на сегодняшний день мы должны обязательно детям выделять питание, особенно в сельских местностях, и не просто питание. А мы знаем, что в Кыргызстане йода дефицит. Обязательно с добавлением йода содержащихся продуктов. Спасибо, Арсенбек Бишналевич. Менин ойым ошо доору өзгөрүп, адамдан улуулукту талап кылып аткандыктан ошо бюджеттен биринчи мугалимдерди окутуу үчүн коротуш керек деп ой кылам. Себеби азыр балдар, жаңы балдардын түшүнүгү бийик, мугалимдердин эски сөзүн, эски түшүнүгүн дагы уккусу келбеген балдар бар. Ошондуктан менин бараткан себебим ушул мугалимдерди мындай доордун талабын үйрөтүп, окутуп, керек болсо баягы Ленин дагы бир чындык кылып, революция, эволюция болгондон кийин вечерний класс дегендей кечинде ошо мугалимдер аялдын жан дүйнөсү жаман жаман жака өнүксө жийгич ириткич зат, жакшы жака өнүксө өнүктүргүч, көрүктөндүргүч дегендей ошол кечкисин ошо энелерди бийиктетип окутканга биринчи каражаттарды ошо жака бөлөт элем мен. Мы не должны делить детей на бедных и богатых. Ребенок всегда остается ребенком, чей бы он ни был. Но сегодня губит наш бюджет пресловутая система тендеров. Поэтому мы эту систему должны менять. Я предлагаю дать преимущественное право государственным предприятиям, которые могут намного дешевле издавать учебники. К концу года мы не видим расходования бюджетов. Поэтому каждая статья бюджета должна быть четко прописана, как и куда направлялась. К сожалению, последние 7 лет мы не видели ни одного отчета по расходованию бюджета. Соответственно, здесь и кроется основная коррупция. Спасибо. Сорун Башарипович. Өмір бәкелім, сен қалыс бол, қалыс үйлі. Сен салыстыр, 2007-ші парламент сайлауменен 2015 салыстыр. 2009-жылкы президент шайлоо менен сен биринчи вице премьер болуп шайлоону башкара турганда быйылкы шайлоону салыштыр. Айырмасы аса менен жерде муну мойнуң ал да. Билесиңби, биз бирип атканда даже бизге кирип чогулуш өткөнгө беришкен эмес. Көчөдө чүз. Бизди баннерди, плакаттарды илгенге 30 берген республика боюнча, а сеники азыр бир айлык болду 30 айлынып турат. Телевизия эң көп сеники кетип атат, рекламаң. Гезиттен сеники кетип атат. Сен каалаганда жолушуп каалында жүрүп атасың. Кайсы ресурс? Мына мен биринчи жолу мамлекеттин тарыхында премьер-министр кызмат тапшырып коюп, баардык шарт бирдей болсо деп кетип атам. А болду эле ушундай. Болгон эмес. Сен калыс болушуң керек. Ресурс колдонгон башка. Азыр мына эң коркуш керек. Бул элдин доосун сатып алгандан, мына ушундан коркуш керек. Элди барып көчөдөн кармап барып сыздырбайт. Сыздырбайт. Ама сатып алуудан мына ушундан коркуш керек. Сырттан келген акчалардан, бердин акчадан коркуш керек. Системаны, шайлоо системасын бузгандан коркуш керек. Биз азыр мынакей таза шайлоону өткөзгөнгө шарт түзүп бердик. Ар бир адам өз укугун пайдаланып шайлайт. Аны эч ким буза албайт. Билесиңби, 2009 кандай болгон? 2009 комиссиялар миң деп таштаган бюллетенди. Биздин байкоочуларды чачынан жытылып, байкоо оозуна арак куюп, мас болуп калып камаган алып барып туруп. Жыйынтыгы билесиң кандай чыга жыйынтыгы? Айырмасы аса менен жерде калыс болушу керек. Баардыгын салыштырып айтыш керек. Салыштырып айтыш керек. Азыр айтып атасың, айтып ресурс, ресурс деп. Ресурс деп атасың. Андай жок да фактически. Мурункудай жок да. Эми болот экен. Кээде баягы ойлогон ойду башка бирөө башка кылат экен. Кээде жакшы көрүнөм деп, кээде турмуш кылат экен. Андай болот экен эл болгондон кийин 6 миллион элбиз. Бирок ошонун баардыгын тең бийликке байлабаш керек. Өмүрбек иним.
Эми Сооронбай Шарипович, сиз туура айтып атасыз. 2009 жылкы шайлоо менен азыркы шайлоо асман менен жерде. Ошонун негизинде Бакиев куугунтукай болуп качып жүрү. 86 бала качып болду. 86 бала качып болду. Бунун чоң өзгөрүүлөрдүн негизинде Алмаш Шаршенович тарыхта бир эле ошол кишинин чоң салымы бар. Ошол киши өзгөртүп атат. Башкалар аракет кылып бусканга барып атат. Ал киши мынакей шайлоо таза болот деп сизге да айтты, мага да айтты, жанагы ООНдун трибунасына да айтты. Менин бир гана тилегим бар, ниетим бар. Ушул жерде турган төрт талапкер жана башка талапкерлер баардыгы ушул эл үстүн өзгөрсө экен деп атса керек. Бирок баардыгыбызга тең шарт болуш керек. Адам ресурс кайсы талапкерге карата колдонуп атат? Акча кайсы талапкерге карата коротулуп атат? Кошумча тизмелер кайсы талапкерге карата жазылып атат? Анын баары эл көрүп турууда, Сооронбай Шарипович. Мен ошо жөнүндө сөз кылып атам. Анан мен да жооп коёюн. Жана мен сен инимсин. Ошон үчүн мен сен деп сүйлөп атам. Сен билесиң, мурунтан бери сен деп сүйлөйм, иним деп. Сени мен балапаныңдан билем 2005 баштап. Кандай болгонуңу? Эми Сооронбай Шарипович, утусаң. Жок, жок. Анан кийин мен эч качан балапан болгон эмесмин биринчиден. Мен кунттайын деп атасың. Жок, мен сени эч качан балапан болгон эмесмин. Кунттабай. Сиз мен сизди сыйлагандан кийин сиз сүйлөп сүздөңүз да. Мен сени кунттайсын, мен кунттабайм сени. Өмүрбек иним. Кунттабайм. Эми биринчиде коррупция менен угуп тур, коррупция, угуптур эмеспи? Коррупция менен күрөшпөйсүң десе. Коррупция менен мен күрөшөм, мен тазамын, сен күрөшө албайсың. Сен күрөшө албайсың. Эмне үчүн дегенде мен сени жакшы билем, эмнеге батканыңы. Мен ошону айтайын, мага 20 суроом бар. Эгерде мен президент болуп калсам, Өмүрбек иним, мен сенен баштайм. Эмне үчүн дегенде, эмне үчүн мен айтып атам бюджет көтөрөм деп? Эмне үчүн айтып атам мен мугалимдерди көтөрөм деп? Эмне үчүн дегенде мен Кыргызстанды 2005 бери жакшы билем. Ким кантип байыган, ким мамлекетке кызмат кылган, ким уурдаган мамлекетти. Аны мен жакшы билем. Биринчи сенен баштайм, ачык айтайын мынакей, мына мен өзүң баштадың. Мен айтпайын дедим мына. Кудайым колдо, эл колдо президент болуп калсам, ошол миллиарддар төктүрөм бюджетке, мугалимдин айына ошо менен көтөрөм мен. Ошондой коррупционер эсептелген 35 тей бар. По фамилия билен бар тең. Мен ошодон баштайын буюрса. Эми мына мен күрөшөм, тазамын. Мен Кудайдан коркпой дегенсиң, мен Кудайдан корком. Мен Кудайдын алдында мына мени жаманат кылайын деп аракет кылдым азыр элдин астында. Мен Кудайдын алдында бүгүн алып кетсе бүгүн тазалайын деген кишимин. Мага байлык бул эч нерсе эмес. Мага мамлекеттик бийлик бул элиме кызмат кылыш. Элиме кызмат кылыш. Мен мамлекеттик кызматты бийликти өзүмдүн үй бүлөм Кыргызстан жогору коем. Аны мен далилдегенмин. Бир мени сен жаманат кыла албайсың андай деп. Менин артыман таппай атасың издеп. Издеп таппайсың менин артыман. А мен сага айттым 25 суроом бар дейм. Ошону берем, ошого жооп бересиң. Аны сен айлап жылдап жооп бересиң ага, бир күндө эмес. Эми биринчиден Сооронбай Шарипович. Мамлекеттин башчысына бараткандан кийин сиз мындай сыйлап урматтап сүйлөңүз. Мен сизге эч качан балапан болгон эмесмин. Мен сиздей болуп чиновник болуп каяктан байлык тапканыңызды далилдеп сиз далилдеп бересиз. Экинчиден мен дайыма бизнесте жүргөм. Мени Бакиев куугунтуктап менин камап албаган Жээнбековдор куугунтуктап камап албайт. Менин аркамда элим бар. Менин баскан жолум таза. Сиз мени мындай коркутуп үркүтө турган сиз эмессиз да? Коркуткан жокмун. Коррупция менен айтып атасыз күрөшпөйсүң деп. Ошого айтып атам мен күрөшөм коррупция менен. Эмне үчүн дегенде мен тазамын. Ошону айтып атам. Арсланбек Ишанович, пожалуйста. Мен ушул эки төрөгө айтып койгум келет. Ооба, сиздерде байлык бар экен, бийлик бар экен. Бирок ушу өзүңөрдүн кызыкчылыгыңар үчүн элди бурмалап коюп атасыңар, айылды алтыга бөлүп коюп атасыңар. Хан негизи пул берип шайланбайт, ушуну билиңиздер. Хан бул өзгөрүү убагында өткөөл мезгилде көктөн буйрулуп келет. Бул хандык оорундагы бул өтө чоң энергия. 2000 жылдан баштап могу жайсаң ата көрүнүп атпайбы, адам ата көрүнүп атпайбы, чыныгы дүйнө ээлери жерге түшкөнү, калп менен шайланган эки падыша, кара күч менен шайланган эки падыша отурган ордунан кандай кеткенин өзүңүздөр билесиздер. Анан чындап эле кээ бирлер айтып атат, эми баягы Максимде айткан, менин 5 миллион баранын бир чабаным бар деп. Кыргыз эми кой эмес, сатылып кеткидей пулга. Азыр ушул касиетиң болбосо
байлығында жарақсыз, қасиетің болмаса, бейлігіңде жарақсыз дейді. Мен сіздерді керек болса шо президенттігі орындан көр алған жоқмын, көр албай атам азыр. Емнеге дегенде қырғыз пендече жашап өт албайды, байлық топта өт албайды. Қырғыз бір қызмат үшін келеді ааламдан, бір қызматтық. А бай адам өзі бейлікте тұр албайды. Себебі ошо білгенін әлі қайра жерде ошоны қыла өрет. Анан ошо сіздердің баяғы талқоңарға жараша кішкене ортодағы ойымды айтқым келді. Ошо пұлыңарға қарап елді екіге бөліп қойыңыздар. Темадан шықпаған қарекет қылсақ жақсы болады ли? Уважаемые кандидаты, вернемся все-таки к обсуждению темы системы образования. Я думаю, вопрос, который сейчас волнует очень многих, и Туктем Чумаковна также уже говорила и о студентах. На самом деле сейчас в высших учебных заведениях имеет место быть масштабная на самом деле коррупция. Какие пути выхода из сложившейся ситуации, уважаемые кандидаты, вы видите? Омарбек Тактугович. Относительно высших учебных заведений, у меня законопроект есть в парламенте, когда все студенты должны сдавать ОРТ. Независимый орган должны проводить ОРТ. И тогда преподаватели будут понимать, вне зависимости от контракта, от связей, они будут понимать качество оценки студентов. И тогда только студенты, сдавшиеся независимым организациям тесты, они получат достойные дипломы. И тогда только высшие учебные заведения превратятся в привлекательный инвестиционный один из инструментов в нашей стране. На сегодняшний день в нашей стране из Индии, из других стран учатся. Они дают бюджету около 8 миллионов долларов. Я думаю, эту цифру можно было бы увеличить до 100 миллионов долларов. Это огромная инвестиционная привлекательность. Арсенбек Бишнович. Коррупция қайсы уақытта тоқтайды. Ұшу біреуінің баласын жаман деуі. Себебі сенің балаңдағы андан артық емес, қызыңдағы андан артық емес деген түшінікі жеткенде, адамдың ұшу аң сезімі бейік дегенде, қырғызда керек болса ешіктен мен құдай қонақпын деп келген кезде, қоқуй мұны да бір жан кейіп келіптір деп ұшуыны тозу алған. Жөнеле бір жүдеп келген адамды. Ошол деңгейлеге жеткенде коррупция өзіле жойылат әлі қайда болса дағы. Мейлі бейлікте олсын, мейлі ошо мектепте олсын, мейлі университет оқу жайларда олсын. Я считаю, пока доступ для всех, когда не будет равен, мы не можем говорить о снижении коррупции. Например, Омарбек Тактагулович, Сооронбай Аксакал, все мы четверо учились в советское время. Мы все, сельские дети, попали в высшее учебное заведение и получили бесплатное, качественное образование без ОРТ. Сегодня с ОРТ дети не могут мыслить, не могут излагать свои мысли, писать, читать. Даже выпускники, которые имеют красные дипломы. Поэтому всеобщее бесплатное образование должно быть нормой. Равенство везде должно быть одинаково для всех. Поэтому я за отмену ОРТ и за отмену платного коммерческого образования. Я считаю, состязательность в вузах может быть. И мы должны вернуть доверие к академической элите. Если мы боимся коррупции, сделайте письменные экзамены, соберите всех преподавателей разных вузов, проверите во дворце спорта, как это делает Китай. Они собирают своих студентов в одном месте, все это программируется, и никто не знает, какую, чью работу кто проверяет. Таким образом, мы должны поднять интеллигенцию, которая сегодня стоит на коленях. Сегодня мы должны поднять преподавателя, который стоит на коленях. Только тогда, когда преподаватель встанет с колен и достойно будет сам лично проверять оценки и сам выставлять оценки, когда слово учителя будет закон для ученика, только тогда мы можем побороть коррупцию. То есть ваша альтернатива ОРТ – это вступительные экзамены? Я считаю, письменные экзамены везде. В школах мы будем вводить письменные экзамены в 8 классе, в 10 классе, на русском, на английском, на киргизском. Трилингвизм – это очень важная система, поэтому мы будем поддерживаться этой политики, и мы будем добиваться этого. Спасибо, Сооронбай Шарипович. На ОРТ она должна остаться. Вы знаете, какая система была до ОРТ при поступлении в вузы?
какая стала теперь. Коррупция в системе образования при поступлении в вузы на бюджетные места, это уже еще один вопрос. Компьютер сам решает, кого вузы, кто может поступать в высшее учебно-образовательное заведение. И второе, мы должны создать конкуренцию, здоровую конкуренцию. А для этого, например, в детских садах, почему там идут поборы? Потому что не хватает детских садов. Мы должны увеличить детские сады, чтобы родитель, когда идет в детский сад, мог выбрать, какой детсад он отдать свое дитя. Мы такую систему должны сделать. И в школьном образовании, и везде должна быть конкуренция. Спасибо. Уважаемые кандидаты, у вас есть чуть больше минуты до конца второго раунда. Вот касаемо нашей сегодняшней темы системы образования, я могу вам задать еще один вопрос. Вы можете на него ответить, либо, если вам есть что сказать по вашей платформе, по вашей предвыборной программе, пожалуйста, вопрос, либо вы продолжите говорить. Ну хорошо, тогда вопрос у меня касается, уж коль скоро мы заговорили о высших учебных заведениях, то на самом деле сейчас вот именно условия качества высших учебных заведений, они, ну, по идее, должны быть неразрывно связаны с наукой. Но у нас так получается, что вот высшие учебные заведения – это одна республика, наука и другая. По сути, они существуют изолированно друг от друга. Какие пути решения видите вы в этой ситуации? Пожалуйста. Я не услышал вашего вопроса. Что-то уши не слышно. Как связать действия, скоординировать и высших учебных заведений, профессоров и, собственно, науки, ученых и так далее, поскольку сейчас они фактически существуют изолированно друг от друга? Ну, во всем мире этот вопрос решен. В каждом вузе создаются именно практические базы. Они существовали в Советском Союзе. Сейчас тоже в каждом вузе надо не просто теорию учить, а в жизни, как на улице жизнь состоит. Поэтому в западных вузах, в американских вузах, в других юго-восточных, очень сильно развиты эти вузы. И в наших вузах тоже мы должны ввести практику, чтобы при вузах была научная среда, чтобы эти академики не просто писали, а это именно на практике применяли наши студенты. Только такие изменения в вузах, они позволят нам развивать высшие учебные заведения. У вас еще полминуты есть что сказать? Хорошо, пожалуйста, Арстанбек Бишналевич. Мен айтат элем, ошо инатанын руху аламда болбой калат экен, кайсы убакта дегенде балдар бактысыз болуп калса. Эмнеге дегенде ушу багыттуу тарбия бере албагандыктан балдар бактысыз болуп калат. Ошондуктан бул билим берүүгө окуу жайда эле эмес, үй-бүлөдө, коомдо болуш керек. Азыркы күндө окуу жайлар өтө көбөйдү, бирок мындай карап көрсөң, акырында дипломдун деле пайдасы жок болуп калып атат, себеби иштеген жер болбогондон кийин. Окуган окуунун деле дайыны жок болуп калып атат. Ойлоп көрсөң, ушу 5 жыл жөн эле энергиясын жеп алып атат. Эне атасынын акчасын жеп алып атат. Керек болсо кээ бир жаштар жолунан тайып алып атат. Ошондуктан Өмүрбек иним айтып атат, ушу өзгөрүү керек деп. Анан жаңыланыш керек деп. Ошон үчүн азыркы биздин бараткан жолубуз туура эмес өзү. Бул эскичилик деле бир кайталап атабыз, көрүнгөн мамлекетти туурап атабыз. Ошон үчүн доор башка мезгил башка ошо доорго карап билим берүүнү дагы ошо башкаруу жакты дагы түптөп чыгышыбыз керек. Анан ошо эне ата сыяктуу эле биз дагы жерде карапайым эл бактысыз болуп атат. Себеби башчыларыбыз багыт көрсөтө албагандыктан ушул бактыбыздан ажырап атабыз. Ушул башчылар, саясатчылар бүгүнкү күндөгү чөйрөгө, жаңы доордун талабына карап кичине өзүңүздөрдү да өзгөртсөңөр, анан элге карасаңыздар, элдин арасынан чыгып атат акындар, элдин арасынан чыгып атат арадамдар. Ошолорго карасаңыздар. Спасибо. Тукрем Жумаковна, пожалуйста. Я еще раз отмечаю, что ОРТ антиконституционно.
так как ребенок, который не прошел ОРТ, становится изгоем. Ему ставят печать, что он ни на что не способен. Тогда что делала с ним 10 лет школа? А какие пути решения академической науки вы видите? Я считаю, что это периодический контроль должен быть, а вообще надо комплексная программа нужна. Науку надо совмещать с практикой. И вообще мы должны сделать учет рабочих мест, куда пойдут наши дети работать. Пока мы не сделаем системный подход к образованию, в котором заранее будут планироваться нужные профессии и куда может пойти обустроиться после вуза наш молодой человек, мы ничего не сделаем. Поэтому и научные исследования должны быть направлены на то, в каком направлении нам нужны профессионалы. И поэтому в этом направлении мы должны избирать и научные исследования, и практику. Практика не должна быть отдельно от теории, и с первого курса практические занятия должны прилагаться к обучению. Спасибо. Наука должна быть взаимосвязана тем отраслями, для которых они готовят специалистов. Умурбек Тактагулович, Сооронбай Шарипович, у вас есть по полминуты. Либо мы аннулируем оставшееся время и с шестью минутами подходим к третьему раунду. Я хочу обратиться к Сооронбай Шарипович. Алмаз Шарсенович всегда приводит пример Германию. ХДС и ХССС, две партии, спорят между собой, а потом после выборов они дружат. Дай Бог, когда я выиграю выборы, я не буду за вами гоняться, не буду вас судить и ваше окружение. Я вас как старшего брата приглашу за чай. И я изменю политическую систему. В политической системе оппонентов не гоняют, а с оппонентами спорят, а потом с ними дружат. И так только страна меняется. Урматы Сооронбай. Спасибо. Урматы Сооронбай Тактагулович, мейлине мошондой, биздин мамилебиз буга чейин жакшы болуп келген. Бүгүнкү ушул минутка чейин баштаган деле тема менен баштабай, менен баштадым. Мага күнөө кое турган болуп, болбогон нерсени жабыштырайын дедим, калптарды айттым, калпты мага жабыштырайын дедим. А мен сага жооп эле бердим, мен баштаган жок мендим. Мен сени ининде жакшы көрөм, бирок сен туура эмес кылдың. Анан кийин айтып атпайсыңбы? Мен жамандык кылбайм, мен коррупция менен күрөшөм деп атам. Сен күрөшпөйсүң деп атасың. Мен күрөшөм, эң катуу мен күрөшөм, имейбиз ошону. Ошондо айттым мен, башка бутуктайын деген жокмун, буюрса. Рахмат. Убактыңыздар бүттү. У меня 4 секунды осталось. Пожалуйста. За всеобщее бесплатное образование, за доверие к педагогу. Спасибо. Ушуну менен биз бүгүнкү телетаймаштардын экинчи раундун жыйынтыктайбыз. Уважаемые сторонники кандидатов, пожалуйста, займите свои места. Урматтуу меймандар, талапкерлер, орун алыңыздар. Биз үчүнчү раундду башташыбыз керек. Итак, мы начинаем третий раунд. Бул раундда биз аймактардан жаздырып келген, Бишкек Ош шаарларынан дагы топтолгон видео суроолор сунушталат кыргыз жана орус тилдеринде. Экранга чыгарылган 12 кутунун ичинен каалаганын тандайсыздар. Алгач кыргыз тилинде, андан кийин орус тилинде. Видео суроолор бүткөндөн кийин биз интернет суроолорго өтмөкчүбүз. Уважаемые кандидаты, в этом раунде вам предстоит ответить на видео вопросы от наших граждан, записанные корреспондентами КТРК, а затем ответить на интернет-вопросы, поступающие к нам от интернет-пользователей. Кыргыз тилиндеги суроолор топтомун чыгарсаңыздар. Өбүрөк Токтогулович, сиздин тандоо. Алтынчыны тандайм. Алтынчы. Мен Нарын районунда эмгекчил айылынан Асаналиев Темир атым. Мен ушул алдыда боло турган жана президенттик шайлоого бир суроом бар эле. Биз азыр ушул парламенттик башкарууда болуп атабыз.
парламенттік башқару менен. Эми азыркы боло турган ушул президенттікке талапкерлерден сурайт элем. Сиз кандай дейсиз? Ушул сиз президент болуп шайланып калсаңыз, ушу парламенттік башқаруу туурабы же президенттік башқаруу туурабы кайсынысын тандап алат элеңиз? Урматтуу элим, мен дайыма айтып жүрөм. Бизде бүгүнкү күндө аралаш система. Президентибиз да бар, премьерибиз да бар. Кудай буйруса мен шайланып келгенде 2020 жылы биз болсо конституциялык реформа кылып туруп, сиздер тандайсыздар. Бизде дайыма президенттер айткан ушул жол туура деп туруп. Биз парламент жазып чыгат. Парламенттик же президенттик өлкө. Президенттик өлкөнү тандасаңар, анда бир эле президент болот, премьер-министр жок болот. Парламенттик өлкөнү тандасаңар, анда президенттин бир эле жардамчысы болуу укугу жок болот. Анда мамлекеттик башчы катары премьер-министр болот. Кудай буйруса мамлекетибизде ошондо чыныгы өзгөрүүлөр башталат. Ушундай олуттуу реформалар керек биздин элибизге. Рахмат. Видео суроолорду тандоо иретинде аяк башы кылып адаштырып жүргүзүп келебиз. Сооронбай Шарипович, сиздин кезек азыр тандоого. Меники дагы 9-чу номер бюллетенде 9 тандайын. 9-чу суроо. Мен Алымбаев Нурдин айыл чарбасын кантип өнүктүрө алатыңар? Канча өлчөмдө, канча процентте жана насыя бере аласыңар? Бул боюнча мен жана биринчи маселеде жооп бердим. Мына биринчи жолу биз кайра иштетүүнө жайына 6% бердик. Буну көбөйтөбүз, уланта баштайбыз. Экинчиси айыл жерине мен жана айттым, биздин дыйкан фермерлер банкта турган кылып келгенде ала турган кылып ошол көлөмдөгү каражатты биз таап келебиз. Бир кыска мөөнөт ошого жеткизебиз, 20 миллиард сомго чейин ошону камсыз кылып беребиз. Экинчи орто жана бизнеске, орто жана чакан бизнеске биз азыр фонд түзүп атабыз, иштеп атабыз. Муну мен премьер-министрден баштаганбыз. 18-ден баштап иштей баштайт. Ал дагы узак мөөнөттүү төмөн пайыздуу кредитте келе баштайт. Адан дагы биз кайрылабыз айыл чарбасына. Рахмат. Арсабек Бишналиевич. Бизге дагы ушу 7 катар аалым, 7 катар жер бар дегенде, 7-1 ыйык дегенде 7-чи номер келген экен. Ошону тандайлы. 7-чи номер. Ысык-Көл областынын Жети Өз районунун Кичи Жарал айылынын тургуну Орозалиев Марат боломун. Биздин президенттикке койгон талапкерлерден кокустан президент болуп өтүп калган кандидаттар болсо ошолор биздин Ысык Көлдүн айрыкча түштүк бөлүгүндөгү жолду калыбына келтирип оңдоп берүүгө мүмкүнчүлүктөрү барбы? Бул суроого мен мындай жооп кылат элем. Бүгүнкү күндө бийлик айтып атат, мен үй салып атам, мектеп салып атам деп. Чөнтөгүнөн салып аткан жок. Ошо биз төлөгөн налогтон кыргыз элине келген пулдан салып атат. Ансы кандай бул жол өзү оңолот. Мен ойлоп атам, бул ааламдык мыйзам күчүнө киргенде каражаттуу мамлекеттер ушу багыт сурап келет кыргыз журтунан. Табияты кырсыкканда, адамзат өспөгөндө, кыйынчылык кырсык болгондо, ошо өсүү болбогондо, ошо кезде кыргыз журтуна бекер элеген акчалар келет. Мындай жолдордун далайын салынат, оңолот деп ойлойм. Рахмат. Токтоюн Жумаковна, сиздин тандоо. Менин бюллетендеги номерим 2. Бирок үй бүлө 2 кишиден башталат. 2 кишинин ынтымагы 4 кишиге байланыштуу. 4 киши бири бирин кудайдай сүйлөсө, 2 бала күчтүү болот. Ошол себептен 4-тү 2ге бөлсө, 2 атанын күчү 2 балага кетет. Ошондуктан мен 4-тү тандайм. 4-чү суроо. Мен алыс катпашы районунда жашайм. Тыштан карыз албай эле өзүбүздүн Кыргызстандын байлыгы менен, өзүнүн ушул жаратылышы менен, ушул
қарыз албай, ұшыны албай қойсоқ болуы деп мен бардық талапкерлерге сұрау беретілем да, ұшын қайырла тілем. Абдан жақсы сұрау айттыңыздар. Себебі деген ел қазынасына аябай қату көзімөл және есеп болуш керек. Үйдегі қаражатты аял кеші көзімілдей жана тура бөлүштүрүп берет. Ошол себептен мен бүгүн айтамын. Бизде биз бай өлкөбүз, каражат бар, миллиард деген бюджеттер бар, анын көзөмөлү жок. Анын эсеп кысабы жок. Ар келген премьер өзүнүн каалаган чечим менен канча деген миллион деген каражаттарды бөлүп таркатып кетип атат. Ошол себептен бүгүн байлыктагы, бийликтагы жер жайнаган акчанын чачып аткан кесепети ошого байланыштуу болуп атат. Ошол себептен мен номер 2 эсепти жана көзөмөлдү элге берип, аябай катуу көзөмөлгө жүргүзө турган жолду карашыбыз керек. Бул президенттин түздөн түз мүмкүнчүлүгү. Ошондуктан президент бюджетти карап турган адам болот. Аны туура колдонуусуна эки жака жол бере турган. Ошол себептен номер 2ге доошуңуздарды берүүңүздү суранам. Рахмат. Спасибо. Сейчас выведены вопросы на русском языке для наших кандидатов. Ну и, пожалуй, дамы вперед. Туктаем Чумаковна, выбирайте. Семья? Да. А почему? Баштай. Кыздан Рчачулу дегендин орусча вариантын болдон утпай. Я не только что выступила, сказала, что семья состоит из двоих. Двое состоят в том случае, если четверо родителей будут любить и свято чтить друг друга, тогда и семья крепкая будет. Поэтому я выбираю 4. Когда 4 родителя, то 2 счастливых детей и семья. 4-й вопрос, пожалуйста. 4, кстати, на 2 делится, будет 2. Здравствуйте. У меня есть вопрос к кандидатам. Если вы станете президентом Кыргызстана, каким образом улучшите экономические показатели Кыргызстана? Я ключевыми возьму несколько направлений. Первое – это туризм, духовно-культурный туризм, экологический туризм, чтобы сегодня не расстреливали наших барсов, не уничтожали нашу живность, не уничтожали экологию. Мы на этом можем зарабатывать миллиарды. Сегодня достаточно мы известная страна. Второе – мы наложим запрет на определенное время, введем мораторий на законодательскую деятельность, пока мы не сделаем инвентаризацию законодательства. Третье. На время придется заморозить различные действия на недрах, пока не будет принят четкий кадастр недроиспользования. Если эти моменты мы проведем с жестким учетом и контролем всех поступающих средств, то мы намного улучшим экономическую составляющую. И обязательное планирование должно стать нормой жизни. Спасибо. Сооронбай Шарипович, ваш выбор. Мен шу жарышта биринчи келейин деп биринчи номерди алам. Первый номер. Первый вопрос. Уважаемые кандидаты, если вы станете президентом страны, как вы будете решать вопросы кадрового вопроса? Вы будете проталкивать своих родственников, земляков, соратников, друзей или будете рассматривать компетентность человека? Я вообще к кадровому вопросу всегда отношусь осторожно, бескрупулезно. И самое главное, у нас есть команда, она сформирована за долгие годы работы нашей. Там есть и молодые, всех возрастов, в этой команде есть. Эта команда многонациональная. И главное требование у нас с нашим кадром, это чтобы они были чисты и всегда были откровенны, и всегда работали ради государства и для благополучия нашего народа. И я не собираюсь, если стану президентом, менять весь аппарат. У нас готовый, уже работает.
И новое правительство тоже, вы знаете, там очень много молодых, хороших специалистов, которые сейчас работают и намерены серьезно провести реформы в нашей стране. У нас команда сформирована почти. И мы готовы работать и дальше вести реформы в нашей стране. Спасибо, Омирбек Токтагулович. Ваш выбор. Ну, судьба есть судьба. Как всегда, судьба выбирает. Я считаю, если Всевышний дал в этой моей борьбе в 47 лет, чтобы у страны была золотая жизнь, алты был алтында жашоды, конечно, я выбираю цифру 6. Шестой вопрос. Здравствуйте, меня зовут Синатин. Если вы станете президентом, построите ли вы заводы и фабрики? Очень хороший вопрос. Когда я ушел с премьер-министра, все знают, что в эти 6 лет, с 2010 года, я привлек группу «Альянс», которая инвестировала в Кыргызстан самую крупную сумму, 100 миллионов долларов в проект «Дируй». Это на практике. Сегодня они будут вкладывать еще 250 миллионов долларов. В общей сложности 350 миллионов долларов. Я никогда не буду привлекать таких проходимцев, как «Лигас». Когда МИД пишет против, правительство принимает. Я считаю, чтобы привлечь и строить заводы, человек, который идет на должность президента, он не должен никогда оппонентов говорить, что я тебя буду гонять и посажу в тюрьму. В первую очередь для привлекательности страны нужно гарантировать, независимо от взглядов человека, гарантировать его собственность. Закон должен работать. В первую очередь частная собственность будет гарантирована, и только тогда в нашу страну придут инвестиции. И заводы, фабрики будут не просто внешние инвесторы, но и наши внутренние инвесторы строить. Спасибо, Арстанбек Бишналевич. Ваш выбор. Что елюзге омат келсин, өзі он оматты алып жүрет, онды. Десятый. Десятый, да. Здравствуйте. Я хотела бы задать такой вопрос. Город у нас ужасно грязный. Если вы станете президентом, то как часто должны убираться мусора? И не везде у нас контейнера для мусоров находятся. Очень ужасно. Даже на остановках, когда стоишь с детишками, то возле детишек ужасный мусор. Табиатсыз жерде жашоо жок. Табиат әрбір жашоуызға көбі. Ошу адамдың таны өлгендедегі жеренеге көмілет. Жаратылыш, жаратқандың жан дүниесінің көркем шығармасы. Жаратылыш, Құдайдың атқарушысы, қаварчысы. Мына ошол ұлы илімге бағындырыш үшін батыш елін табиаттан қандай қырсықтырып атады. Анысы қандай ұшыл түшінікі жеткен кезде адам ошо табиятка жакшы карабо калат эле, мусорду керегин мындай өрттөп, мындай ар бир адам ушуга мамиле кылган кезде ушу мусор жоюлат. Анан дагы адамдын жан дүйнөсү жаратылыш кереметинен куралган, адамдын жан дүйнөсү өспөсө табиятта кырсык, кыйынчылык, оору, жер көчкү, жер титирөө, бороон, чапкын, кыйынчылык боло берет. Эжеке абдан туура мамиле кылды. Анан табиятка кыргыз эч качан сыйынып эле эмес, тетирисинче сырдашып, аяр мамиле кылып, тилин билип келген. Ошону адамзаттын аң сезимине жеткирсек, бул маселе чечилет. Рахмат, анда биз интернет колдонуучулардан келген суроолорго орун берели. Негизинен биз 10 чакты күн мурда атайын баракчаларды иштеткенбиз, бирок негизги суроолор түз эфирдин жүрүшүндө келүүдө. Биздин жарандык паспорттан улуттун көрсөткөн графаны өчүрүп салганы жатышат экен. Бул кыргыз деген улуттун жок болушуна алып барбайбы деген суроону узатып атат биздин жараныбыз. Сизден баштайлыбы?
паспорттан жанагы улутун көрсөткөн графаны алып салгандыгы кыргыз деген улутту жок кылганга алып барбайбы деген сурооңуз жатылат. Бул жерде менин оюм ачык жана так. Мен ойлойм. Мен мына бабам Көбүрбек. Мен өзүмдүн паспортумда кыргыз деп жазылсын мен каалайм. Бирок кээ бирлер өзүнүн улутун жазгысы келбесе, алардын өзүнүн тандоо жолу болуш керек. Мен ойлойм, адам өзүнүн улуту менен, мамлекети менен сыймык тааныш керек. Бардыгына мындайча айтканда тең мамиле болуш керек мамлекетибизде. Бүгүнкү күнгө чейин эгемендүүлүктү алгандан бери биздин башчыларыбыз, саясатчыларыбыз кыргыз журтунун улуулугун коргой алган жок. Ар кандай агым диндер келип, дастандарыбызды миштесе, улуу маданият салттарыбызды шириктеди. Акыры аз келгенсип паспортубуздагы наамыбызды өчүрүп атат. Бул мынабу Кудай жарыгы деген китепте Кудай минтип жазат. Мен өз атымды өзүм койдум дейт. Эгер мен Кудай деп өз атымды койбосом силер эмне деп таанымаксыңар дейт. Анысы кандай дүйнөлү кыргыз элинен тараган, азыр кыргызчылыкка, кыргызга бирикчү мезгили келди. Дүйнөлү кыргыз болот же кыргын болот деп берилет. Себеби кыргыз көп мындай бир укугу бар экен да, ааламдан бир укуктары бар экен. Анысы кандай бул биздин атыбызды алып койгону өзү туура эмес, бирок буга калыптандырганга дили таза, духу күчтүү адам керек. Туура айтып кетти, улутту бизге ар бир Алладан келген нерсе. Ошол себептен ар бир адам өз улутун паспортко жазганга абзел. Турмуш Шарпиш. Бул кыргыз жараны дегенде бул бир көп улутту биздин мамлекеттердин улуттарын баарын тең бириктирет. Кыргыз жараны деген. Бул улутуна карабай баардыгы тең кыргыз жараны деп айткандын неси жаман? Эң жакшы. Эң жакшы. Мына бизде азыр көп бөлүнөр болуп атат. Бөлүнбөй болуп атат. Кээ бирлери барып өз улутунун кызыксынын коргоп атат. Ар ким өзүнө тартып атат. Кече эле мына Өрбек Токтогуш баш сүйлөбөдүбү? Немеге барганда, Оназырга барганда. Оназырганда биз 10 жылы бундан өткөнбүз. Улутка бөлүп. Биз согушту көргөнбүз. 461 киши адам мына курман болгон. Ошон үчүн биз баардыгы тең кыргыз жараны деп аташыбыз керек. Бир ушу менен сыймыктанышыбыз керек. Рахмат. Спасибо. А теперь озвучим вопросы на русском языке. Уважаемые кандидаты, вы забываете, что в компетенции президента с 1 декабря остается только оборона и нацбезопасность. Как вы будете поднимать страну, не имея должных полномочий? Мурбек Токтогулович. Президент, он дает мандат на формирование правительства. Давая мандат какой-то партии, это касается главы правительства. Президент говорит о направлениях, о целевых направлениях, и правительство обязано исполнять. Я абсолютно уверен, что приход правительства человека, понимающего в экономике, это изменит страну. Потому что выплаты по внешним долгам в 2018 году будут составлять 26 миллиардов сомов. Сейчас, если это 20 миллиардов. В 2019 28 миллиардов сомов. Как это все выплачивать? Тут надо и пенсии, и зарплаты выдавать. Однозначно президент должен быть человек, который понимает экономику. Сооронбай Өмүрбек мырза айтып өттү. Мен президент болуп барсам эч кимге тийбейм деп. Мен ушу эгемендүүлүк алгандан берки элге кээ биринин пайдасы тийгендир, саясатчылардын, бирок көпчүлүгүнүн зыяны тийди. Бул адамдар тез келип, керек болсо эл астына жооп берилиш керек. 120 депутат чачырап, ордуна бир 40 таанышман деген эле адам шайланыш керек. Ошон үчүн ошонун баарын аткарыш үчүн карапайым халыкка таянып туруп, баш мыйзамды ушу кыргызчылыкка, менталитет идеологиясына карап бузуш керек дагы, анан ошого карап укукка ээ болбосо баары бир өзгөрүү болбойт. У президента остается самое главное полномочие, это право накладывания вето на закон. Он должен к концу года принимать республиканский бюджет. Как его расходовали, как он принят. Здесь он имеет огромные широкие полномочия.
и жесткий контроль за республиканским бюджетом все-таки остается за ним. И в то же время принятие законов, которые могут привести к излишествам, он может не пропускать. Нацбезопасность мы должны пересмотреть. Этот институт не должен быть сегодня заменять правоохранительные органы. Он должен оставаться чисто аналитическим институтом, обеспечивающим информацией президента о внешнеполитических и внутриполитических угрозах, которые могут быть для государства. Спасибо. Сооронбай Шарипович. Президент – это гарант Конституции. Он должен всегда держать баланс трех ветвей власти. И у нас есть экономическая безопасность, и он тоже должен это контролировать. Спасибо. Кыргыз тилиндеги суроолорго токтолобуз. Көпчүлүк интернет колдонуучулардан келген суроо катарында сунуштап атабыз. Кыргыз спортун өнүктүрүү үчүн эмне сунуш бере аласыздар дейт. Бул жолу жоопту сизден баштайлы. Кыргыз спорту айрыкча акыркы 4 жылда абдан жакшы ийгиликке жетти. Мына билесиздер, Кореяда 4 жыл мурун 8 гана медаль алганбыз. Мына быйыл Ашкабадта, Түркмөнстанда биз 70 медаль алдык, 8-чү орунду ээледик. Мына биздин спортуна 4 жылда кандай мындай алдыга жылуу болду. Бул ошо мамлекет тарабынан каражаттар бөлүнүп, спортко көңүл бурулгандан. Экинчи жактан менин программда бар бул спорт биздин балдарды патриотизмге үйрөтөт. Дени сак болуп тәрбиеленет. Ошон үчүн баардык айылдарга, балдык айылдарга спортзалдарды куруу менин программда бар. Мына ушуну буюрса ишке ашырабыз. Муну менен биз ва биздеги массалык спортту дагы массалык спортту мына өркүндөтөбүз. И ошол аркылуу биз баардык спорт түрлөрүнөн биз жакшы спортсмендерди даярдаганга шарт түзөбүз. Токтайын Жумаковна. Спорт ишмерлери кайыр сурап медальдарды таап келбеш керек. Алар камсыздалыш керек мамлекеттен. Ошол себептен бюджеттен бөлүнө турган үлүш чоң болушу керек. Жана медикаменттерге акча коротконунан көрөчү дени сактыкка, балдарды спортко тарбиялоого акча коротконубуз жакшы. Арсан Магага. Мен жана биринчи суроого кичине жооп кылгым келип атат. Алмаз Шаршенович жакшы бир чоң эки эрдик кылды. Ушу эки ажыдар баягы бактын башындагы балапанды жеп коёрдо коргогондой башын сайып духу бийиктигинен чындык үчүн чыккандыктан Кудайым бир колдоп бир элди бир өзгөрүүгө алып өттү. Ошол себептен референдум кылып ушу коргоп алган элимди бараткан жолумду эч ким бузбасын деп президенттин укугун азайтып, премьердикен көтөрүп ушундай бир иш кылды. Анан эми ушу улуу үчүн ошо киши дагы азыр эр жүрөктүк бар. Бир аз ал кишиде бир аз кемчилик болгону аалам менен президенттин башынын ортосунда тилмеч болгон жок. Кайра өзү менен элдин ортосунда элчи болбой калды. Могу ааламдан түшкөн программаны алып кетсе абдан коштолуп кыргыз көтөрүлүп кетет эле. Андан кийинки спорт боюнча бул кыргыздын духу. Колдон келишинче бай адамдарбы, ошо райондун жетекчилериби коштоп колдош керек. Толукталды, рахмат. Өбүрөөк токтогулуч. Кыргызстанбыздын бюджети, киреше бюджети 126 миллиард сом. Спорт бул болсо каражатты талап кылат. Эң негизгиси биз болсо Кыргызстанбыздын бюджетин өзгөртүп туруп, спортко качыккан, машыккан спортсмендерибиздин баардыгын айлык акысын болбогон 10 миң эмес, 15 миң сом эмес, 1000-2000 долларга чыгарышыбыз керек. Анан кийин чемпиондорубуз бирөөнүн жанында жан сакчы болуп жүрбөш керек. Алар болсо спортту да бизнес тарапты карасак, алар болсо 1-2 миллион сомдой пайда табыш керек. Ошондо элибиз спортко умтулат. Ошондо бизде күрөш жагынанбы, бокс жагынанбы, футбол жагынанбы чоң өнүгүүлөр болот.
бирден бир буну балабакчадан баштап туруп, мектептен анан жана өзгөчө институттарда ошону болсо алдыга алып чыгышыбыз керек. Еще вопросы на русском языке. Омурбек Тактагулович, ну очень много вопросов приходит, практически вот все они касаются одного. Интересует интернет-пользователей. Каким образом Омурбек Бабанов собирается назначить Бакыта Турюбаева на пост премьер-министра страны? Это относительно Бакыта Турюбаева. Дай бог, когда я изберусь президентом, мы будем формировать коалицию. И когда коалицию будем формировать, однозначно будет выдвинута кандидатура Бакыта Эргешича Төрөбаева. Это лидер партии Өнүгү. Я думаю, этот человек очень достоин. Такой человек нужен сейчас во главу правительства, который понимает экономику. Спасибо. Вопрос Сооронбай Шариповичу. Мы слышали информацию о том, что в день выборов президент из Бишкека повезут госслужащих в Талас для того, чтобы они там голосовали за Сооронбай Жээнбекова. Как вы можете это прокомментировать? Такой информации у меня нету, и такого никогда не будет. Каждый будет голосовать, где захочет. Это его право. Его никто не может заставить, где голосовать. Это мы обеспечим. У нас будут чистые, свободные выборы. Спасибо. Токтым Чумаковна, почему вы считаете себя более достойной, чем остальные претенденты? Я не считаю, это право выбора населения. Я думаю, кому нужна счастливая семья, то он сам сделает этот выбор. Спасибо. Рахмат анда, кыргыз тилиндеги дагы бир суроого токтололу. Президент болуп калсаңар, кум төрдүн тагдыры эмне болот? Кандай чара көрөсүздөр деген суроо экен. Кумтөр жөнүндө урматтуу элим, мынакей мен премьер-министр болуп турган кезимде Бакиевдин заманында 16 миң гектар жер мыйзамсыз берилген. Ошону мен мамлекетке кайрып бердим. Бир да премьер-министр бир гектар жерди мамлекетке кайрыган жок. Бул биринчиси. Экинчиси, кумтөр маселеси. Бул саясий маселе эмес, бул экономикалык маселе. Аэрге мен болсо комиссияны түзүп, ал комиссияны Темир Аргенбай жетектеп, тилекке каршы 9 ай иштеп мага убакыт бербеди. Убакыт берсе, мен бул маселени чечмекмин. Мен бул маселени, Кудай буйруса, элибизге чечип берем мен, кумтөр маселеси. 20 секунд убактыңызды толуктоо үчүн бир суроо берүүнү өтүнүп жазышкан экен биздин колдонуучулар. Өмүрбек Токтогулович, сиз эмне үчүн Кыргызстанда эмес Пензада завод курдуңуз? Деги эле чет жакта дагы кандай бизнестериңиз бар дейт. Эми урматтуу элим, анын баардыгы билет. Мына жанымда турган Сооронбай Шарипович да жакшы билет. Бакиевдин заманында куугунтуктап компанияларды камай берсе, кантип курасың бул жерге завод? Бул биринчиси. Экинчиси, ошол эле кыргыздын жараны башка мамлекетте ошондой чоң заводду курса, мен ойлойм, элибиз сыймыктаныш керек. Рахмат. Буну көрө албастык сөз болуп атат. Убактыңыз чектелди, рахмат. Кумтөр темасын улантып кете берели, сиздин пикириңиз. Менин пикирим кумтөр проблемасын саясатчылар чечпеш керек. Атайын комиссия түзүлүш керек. Арде профессионалдуу юристтер катышыш керек. Бүгүнкү күндө кумтордун документтери Кыргызстанда жок. Ошол эле биздин премьер министрлер мурунку кумторду караган $3 миллион овен Ален де Оверден компанияга берген, бирок документтердин негизгилерин, негизги документтерди алып келген эмес. Ошондуктан биздин колубузда бир да документ жок. Рахмат. Сооронбай Шарипович. Кумтор боюнча бул маселе мына 95-тен бери көтөрүлүп келатат. Бул маселе саясий жактан эмес, экономика жактан карап чечилиш керек. Бул чечилет маселе. Өкөңүздөрдүн убакты толуктоо үчүн. Мен жооп берип коеюнчу, макул. Сооронбай Шарипович атым айтылып кетти. Хорошо. Макул. Сооронбай Шарипович билет дедиңи, мен сизге билбейм эмне болгонун. Мен билем. 2009 жылы ишин Максим менен жакын болуп, жанында болуп, 2009 жылы дос болуп жүргөнүн көрүп жакшы билем аны. Биринчи вице-мэр. Максим менен жакын болгон адам азыр премьер-министр болуп отурбайбы? Анан схеманын баардыгын тең, схеманын баардыгын тең, баардыгын тең түзгөн чогуу өкөңсүңөр. Мамлекетти ушуга эскен өкөңсүңөр, Максим өкөңсүңөр. Ушунун баарын тап келген. Анан кийин бир жерде отуруп алып, Сооронбай Шарипович билет, анан мен бирөөчө болгон деп эле сиз болгон эмес келип өтсүңөр. Силер алардын жанында болгонсуңар. Мен муну элдин көзүнчө айтам.
Сиз Бакиевтин заманында айыл чарба министри болуп иштедиңиз. Ошол эле Ош кубарганда сиз болсо бекинип жүргөнсүз. Мен болсо Алма Шашесинин жанында жүргөндө. Көп рахмат. Ал кал жооп бербей мен калка. Рахмат. Эми эл билет аны. Рахмат, анда биз. Токтайм Чумаковна, у вас есть еще минута до обращения. Вам такой вопрос. Как вы думаете, каковы основные причины развития коррупции в госорганах? И почему обычный чиновник ищет коррупционные механизмы? Они закладываются в законах, которые противоречат Конституции. И пока мы не снимем эти противоречия, коррупция останется. 58 секунд у вас еще есть по этому вопросу. На кыргызстане да сразу заткойбойм, да? Руслан Берсингер, может быть, я сама обращение бы дополнительные вопросы. Жок, кайрлы... У меня один вопрос есть двоим кандидатам. Могу этим воспользоваться? Жок, вы... ешким жоопер албайт азыр. Бардыгын уақыт сүбүтү сиздин гана 55 секундыңыз калды. Өзүңүз жанатан бери көтөрүп аткан маселе боюнча бул жакта суроо бар экен, мен ошого ылайыктап берейин анда. Үй бүлөдө жана балдарга болгон зордук зомбулукту кантип токтотобуз деген суроо экен. Буну токтотуш үчүн дагы айтайын. Эне балага мамлекет көңүл буруш керек, жөлөк пул берилиши керек, эне отурган жылдары трудовой стажга кириш керек, эне балага мээримдүү болуш үчүн эне эшиктен же базарда отуруп акча издебеш керек дагы. Ошо жөлөк пул баланы бакканга жол ачып бериш керек. Ваши программы для молодежи на следующие два года? Для молодежи. Для молодежи. Я считаю, мы должны возвратить нашу умную молодежь в страну. И при подписании инвестиционных договоров с зарубежными компаниями в первую очередь 50% правления должно состоять из молодых специалистов, которые возвращаются в страну. 19 секундыңыз бар, дагы бир суроого жооп берилас. Президент болуп шайланып калсаңыз 6 жылдын ичинде канча завод курууга кудуретиңиз жетет деген суроо бар экен. Мен заводторду курдурам. Аткаруучу бийликке. Дагы толуктап берейин анда убактыңызды. Бир мүнөткө чейин кемитишибиз керек биз азыр. У меня есть вопрос. Вот интересуется, если вы станете президентом, будете ли вы продолжать проводить всемирные игры кочевников каждые два года? Я думаю, привлекать национальные элементы для привлечения туристов необходимо. А что касается игр кочевников? Конечно. Конечно. Минута и 8 секунд. 8 секунд даст нурсат бересіздер ба ашықша қолдыңға? Да? Анда, урматты телекөрушілер, біз үшін менен бүгінгі телетаймаштардың 3-ші раундын жиынтықтайбыз. Жана ақырқы қалғадар бір талапкердің өзіне тиішті болған 1 минуттық уақытысын шайлаушыларына қайырлы үшін жұмшоға уақытты бөлмекчіміз. Өмірек Тоқтоғылович, сіз баштайсыз. Урматты елім, Халай калкым, 15 октябрда бардыңыздардын алдыңыздарда чоң таңдоо болот. Мен бардыңарга кайрылып кетилем. Мамлекетибизге чыныгы лидер керек. Өз жүрөгүңөр менен тандаган. Ошондо гана өзгөрүү болот. Мен ишенем, Кыргызстаныбыздын 10 жылдызын бири ачылат деп туруп. 15 октябрь сөз түрдө элибизде алтын тамга менен жазылып, алты номерге добуш берип, бардык мамлекеттерде жаштар шайланып атат. Биздин мамлекетибизде, Кудай буйруса, жаш президент келет деп мен ишенем. Биз сөзсүз түрдө олуттуу өзгөрүүлөрдү жасайбыз. Сөзсүз түрдө бардык элибизге тең шарт түзүп беребиз. Арстанбек Бишнариевич, пожалуйста. Дүйнө эли кеп кылып атат, ушу ааламдалуу, ааламдашуу болот деп. Ааламдык программа кыргыз журтуна түшкөн. Мен ишенем, кыргыз журту башатта ушу жаратуучулук касиети иштеген. Менин бараткан себебим дагы ушу кыргыз өлкөсү жаңыча түптөлөт. Анан элин көчүргөндө, тиги түптөгөндө дүйнө көчүргөндөй, дүйнө эли көчүрөт деп. Ошондуктан улуу журттун улуу касиети иштейт. Менин айырмачылыгым жаңы доордун талабын билем. Эски адамдар канча акылдуу билимдүү болсо дагы эскичилигин кыла берет. Бул чындык. Ушул
қасиетіңіздерге қалыптанып, ана бұл елем бүшкенден кейін, денсаулығынан, іштен, мал бұлдан, пікір келіспестіктен, бала шақадан қармап атат, бұға ғана дор, талауы ғана мұйзамы жауап береді, анан көптен бұрылған аламдық елімді жетекті өтші арыстын алайға ғана бағыт бере алады. Тоқтайын Жұмақылына, сіздің қайырлыңыз. Құрматты мекендештерім, кетіп атқан президентке мен өзім ойымды айтып кеткім келеді. Қалған емгегі бар бір тең, но ошо 2007 жылы Гүмбес Манаста қарал чоқыны қасып атқанда тыю салынғаны бір тең, ошон үшін тазим. Анан екінші жігіттерге қайрылғым келеді бүгін. Ел қорқып тұрғаны, жүрегі үрей ұшып тұрғаны, қол алшып, біз ант берейлік бүгін. Кеме сұтсақтағы тура қабылалайық. Елді көтербейлік, елді дүрбетпейлік. Ел үшін, бекем үйбілі үшін, бекем өлкө үшін біз өз үстін шын ділісменен іштейлікті, тазалыққа таза сөйлеуге алып барайық. Номер 2002, бекем үйбілі жана бекем өлкө үшін шақырамын. Әжелер, апалар, сіңділерім, аял заты бүгін билікке келбесе, біздің тұрмыш оңол бой. Номер 2, бекем үйбілі, бекем өлкө, күшті үйбілі, күшті өлкө үшін доғышыңарды беріп қойыңыздарды сұранам. За крепкую семью, за сильную страну, за возвращение здоровья нации. Прошу проголосовать за меня, дорогие женщины. За номер 2. Спасибо, Сооронбай Шарипович. Ваше обращение. Урматту мекендештерим, мен жөнөкөй зайтенгтен баштап, эки бийликтин бутагынын тепкичтерин басып өтүп, элиме ак, таза кызмат кылып, премьер-министр кызматка чейин жеттим. Президенттік қызмат, бұл абдан жауапкершілікті қызмат. Құдайым қолдап, елім қолдап. Мен президент болып сайланып қалсам, менің білімім дағы, тәжірибем дағы, дәреметім дағы, ар намысым жетеді. Ұсыл билікті, таза, ақ, қалыстық менен еліме, мемлекетіме қызмат қылып бергенге. Мен сенемсіздерге, бұйырса, 15-ші октябрда сіздер қолдасаңыздар, мен ұсал іштім, өзімі программамды толық іш қашырып, біздің мемлекетті, ең өнігі атқан мемлекетті арасында тездік режимде қошқанға әрекеттері жасайды. Рахмат сіздерге. Спасибо. Расул Кудрез, ұрматты талапкерлер, ұрматты телегөрішілер, қоғамдық бірінші каналдың, Алатау 24 телеканалының, Қырғыз радиосының, жана башка бизден онлайн режимінде жүріп жатқан каналдардағы бүгінгі теледебаттардың екінші күнін жиынтықтайыз. Бүгінгі телетаймаштарға Қырғыз Республикасының президенттігіне талапкерлер Өмірбек Бабанов, Арыстанбек Абдылдаев, Тоқтайым Үмөталиева жана Сооронбай Жээнбеков қатысты. Уважаемые кандидаты, мы еще раз благодарим вас за то, что приняли участие в наших дебатах. А уже завтра, 5 октября в 21:00, в дебатах встретятся Улугбек Кочкоров, Арсланбек Малиев, Талатбек Масадыков и Темир Сариев. Не пропустите теледебаты кандидатов в президенты на общественном Первом канале завтра в 21:00. Ушел жерде. Қайырдан аман есен жолығады, салават тұрыңыздар.